обманули. Ильяс Байке, вы не затыкайте меня. И пускай все знают, не доверяйте госрегистру. Мына расширенное на строительство алып, мен ушу жерге келген. Квартира алганбыз. Ишенгенбиз ушулар регистрация өткөрүп атса, что договор туура экен деп. Андай болбой чыкты туугандар. Ишенбегиле каждый нерсеге. Госрегистр айтып атат, то, что нотариуска дагы баргыла, то, что нотариус тут тоже полностью виноват. Мен мына вот как свидетель стою. Мен эки квартирама тең. Там сотрудника никого не было. Если у вас камеры есть, можете открыть. Если бы к вам подошли 500 человек, вы же 501 оформили бы? Это первый вопрос, Жылдызыжи. Конечно, оформила, 3200 берет. Ушул жер оформить этилген мына. А бул жандагы? Бул оформить этилген. Мына көрсөң. 36 квартира болуш керек болчу. 5 этаж менен токтош керек болчу бул. 6 этажды булар баштаган. Лабурес Максим деген. Генеральный директор, участканын хозяйыны. Биз баарыбызга саткан Шакирова Зумрат болот. Ат башыдан үйүмдү сатып, малымды сатып, барысын акчасын чогултуп келип туруп ушул жака төккөн. Арбаңыздар урматтуу Стоп беспредел медиа порталынын көрүүчүлөрү, сиздердин кызматта Кайрат Кенжебаев. Бүгүн биз Алтын ырыскы компаниясынан жабыркаган, курулуш компаниясынан жабыркаган үлүччүлөр менен жолугуп турабыз. Кыргызда жак сөз бар. Үңкүрдө болсо үйүңдө баягы эле карапайым калк үйгө жетпей ушинтип зорлоп кыйналып келет. Ошондо кыйналгандардын бири ушул Алтын ырыскы курулуш компаниясынын үлүччүлөрү. Бул өзүңүздөр көрүп турган курулуш 2018-жылы башталган экен. Бирок азыркы күнгө чейин мынакей 5 жыл арадан өтсө дагы бүт элек чоң көп көйгөйлөрү бар экен да. Эми ошол үлүччүлөрдүн өз оозунан угуп окуянын жагдайларын билели. Мен Ырсалиев Эмир Салижанович. Мен ушул үйдөн Алтын ырыскыдан үй алгам. Бул бүт ушу дольчиктерде эле 2019-жылы биринчи квартирамды алгам. Биринчи квартираны алгандан кийин салып беребиз деп убада беришип, 2020-жылдын аягында бүтүрүп беребиз деген. Бүтпөй калып, экинчи квартираны алдым мен. Ошо 2019-жылдын аягында эле. Кайра эки квартира алдым. Экинчи квартираны алдым. Убадасында турбай булар. Биринчиден, экинчиден сот иши жүрдү. Сот иши жүрүп, сотто дагы жылдырып беришти булар. Ошо түшүнсөз Алтын ырыскынын ким аттары, аты жөндөрүн айтып койсоңуз. Лабурец Максим, Максим Лабурец. Соттолуп кетти, 6 жылда отурат. Бирок булар убадасында турбаган үчүн могу эл чогулуп атабыз да берде. Зумрат берде бухгалтериясына жооп берген, дагы бир зам начальник сыяктуу бир Закирова болчу. Шакирова Зумрат булардан. Ошо мен именно ошо Шакирова Зумрат менден акча алган. Лабурецти мен бир 2-3 жолу көрсөм керек. Андан кийин көргөндө жокмун. Мына тургузабыз, ана тургузабыз деп туруп, мына кыз дольчиктер заявление жазып, сот нары терип, бияка терип отуруп, ушул убакытка келдим. 5 жыл болду. 5 жылдан бери же стройкадан жок, Эмир мырза, түшүнүп кетесизби? Бул курулуш башталды да 2018-жылы. Жана качан токтоп калды? Могу соттук көйгөйлөр качан башталды? 2021 башталды. 2021-июнда, где-то июль айында башталды. Ошол боюнча сот жүрдү. Сот где-то бир 1,5 жылга состу муну. Тигенеси жок, мунусу жок болуп, бирөө келбейт, же Максими келбейт, же Лабурец келбейт, берки же Зумрат келбейт. Ошондо отуруп ушул убакытка чейин келдик. Мына эми үйдөн жок, же акчадан жок турабыз биз. Азыр болсо Шакирова Зумрат свободада жүрөт дейт. Же кызы 7ге чыкканча свободада жүрөт экен. Эми андан кийин эмне болот, эмне коет биз билбейбиз да. Жалпы канча үлүшчү бар? Анан келишимдер кандай түзүлгөн? Келишим боюнча бул үй 36 квартира болуш керек болчу. 5 этаж менен токтош керек болчу бул. 6 этажды булар баштаган, чтобы дольчиктер батырайны. Дольчиктердин саны 50дөн ашык. Это бир 60ка барат. Квартиранын өзүнө жетпейт, мисалы бар. Адагы мейли, берде 2ден 3дөн сатып жүргөнбү? 2ден 3дөн сатып жүргөн квартиралар бар. Полтора года торопинку примотали. И этот, мындай болуп атат азыр. Же үйдүн документи туура эмес. Же булар салып бербейт, ушундай эмеге чыгып атат. Эми болсо мэрия буну болсо сноско деп атат. А мэрия буну сүрдүрөбүз деп атат, э? Сүрдүрөбүз деп атат буну, документтери туура эмес деп. Курулуш иштери башталганда документтерин баарын эле туура деп айтышкан булар. Уруксат алдык, эми алдык деп. Анан көрсө булар уруксатты дагы до конца туура алган эмес экен да, стройканы. 50дөн ашык үлүшчү бар деп атасыз, дольчикчи. Акчалар кандай болгон? Толук төлөнгөнбү же жарым жартылай төлөнгөнбү? Почти 40% мен мисалы 2 квартираны полный төлөп болгом. Канча жалпы жан? Где-то 42 000 доллар. 2 квартира, 2 квартира, 42 000 доллар. Берде бирок
90%, 70%, 60%тен төлөнгөн элдердики да бар да. Бирок көбү где-то бир 80% баары эле өзү полный төлөп коюптур. Менин билишимче. Ошо. Анан бул жерде жаңа 2ден 3төн да сатылып кеткен болот да. 36 квартираны 50 үлүшүгө где-то 14 дольщик бу жерде лишний болот. Мындай, мисалы, менин квартирамы азыр случайно билип калдым, 3-чү этажга чыгып бирөө менен чыгып баратсам, бул меники дейт. Мисалы да. Госрегистр болсо мага оформить этип койгон ал квартираны. Госрегистр бу жерде дагы бирөөгө ошол Б блок деп тур, кайра дагы ошол эле квартираны башка бирөөгө оформить ете берген да. Госрегистр. Мамлекет каттоо кызматы бул үйдү каттоого алган бекен? Каттоого алган үчүн госрегистрден эме кылып атат да, бизге өткөрүп берип атат. Эмнеге анда мэрия документ туура эмес деп сөздүрөбүз? Бирөөлөрдүн кызыкчылыгы болот да бияк. Андай да болушу мүмкүн. Бу жерде 2 метр жер дейт, 3 метр жер эме мэриянын жери деп эме кылып. Үйдү туура эмес салынган деп. 2-3 метр жер үчүн сүрдүрөбүз дейби. 2-3 метр жер үчүн сүрдүрөбүз деп. Документтери туура эмес, стройка көрүп атасыздар, кандай акыбалда турат азыр. Анан бул эмне болуп атат эми, бул дальнейшем кандай болот экен? Дальнейшем ошо биз эчтекени билбеген үчүн сиздерди чакырып, ошо эл чогулуп атабыз. Уже бир жака бир нерсесин кылыш керек да. Сот камалып кетти деп атасыз, жана кишилер. Камалды. Лабурец камалып, Зумурат Воляда жүрөт, сыртта жүрөт дейт. Бала кичинекей баласы. Кичинекей баласы 7ге чыкканча свободада жүрөт, андан кийин неме кылат деп атат го, административный. Менин атым Дастан. Бизде ушул жерден квартира алдык элек 2019 күзүндө. Башында как всегда эле баарына көргөзгөндөй эле разрешение на строительство көргөзгөн. Менде даже фотосу бар, ксерокопиясынын фотосу бар, где индивидуальный жилой немеге разрешение на строительство индивидуально эмес. На 5-этажное здание деген эмеси бар, помещение деген. Ошону көргөзөт, эми баарыбыз ошого ишенебиз да. Ишенебиз, бут баары салынат, бүтөт, баары сонун азыр 3-этажга жетти деген. Биз как раз келгенде 3-этажга жетип калган. Тумбасы куюлуп баштаган. Ишендик, алдык. Еще биз төлөгөн алгандан кийин жаңы жылга чейин мен улам ары өтүп бери өтүп карап коем, стройка жырбайт. Жакшы жылбайт да, мындай результативно жылбайт. Потому что мен ошол момент төлөгөн моментте мен $15,000 төлөгөм. Стройкаңа чото көктөмө токтоп турат окшойт аркы берки десем, вот сен алсаң буюрса деди $15,000 сен зараз төлөгөн атпайсың дейт. 100%-ич, 100% эмес, 95-93% болгон да. Ошону төлөсөң, биз сразу стройканы дүкүлөтөбүз, буюрса акчага салабыз. Бир перекрытие бүтөт, анан экинчи перекрытияны кымбаштайбыз, сразу арматура алабыз деп. Аябай обещать жеткен. Хорошо деп төлөйм, төлөгөн эчтеке жок. Анчото мен айткан обещать эткенде ойлодум, эми $15,000 далай жумуш бүтмөк да. Келсең эчтеке бүткөн жок. Анан мен эми бүтөт болуш керек, ары бетим өрөтүм. Чалсам бүтөт дейт. Ошентип отуруп анан жаңы жыл өттү деп аткандачы. Биз кыргызбыз да, баягы көп мындай придирать этпей, ай макул эми бүтөт болуш керек деп ишениңге сөзгө ишенип келдик. Жаңы жылдан кийин келсем, точно такой же дейт. Всё встал. Эчтеке жок. Анан мен уже паника түшүп уже что-то булар алдай окшойт деп. Кайсы жыл болуп атат? 2020 болот ошондо. 2020. Где-то февраль-март месяц. Анан февраль-март месяци болуп калды. Анан айтсам эле мына пандемия болбоду. Мына жазында болчу да мартта. Пандемия башталды, форс-мажорный обстоятельства, почитайте свой договор деп баштады. Бирок мен ошондо эле уже сомнение кармап баштадым. Мен январь пандемияга чейин, декабрь, январь эле сомнение кармап, ошондо как раз келгенде Анара деген эжебиз бар. Ошол Анар жерге кезип калгам. Случайно мен ушул жака келип кетип атып, кезип калып, ошондо айткам, Анар жерде дольщиктер болсо тааныштарым номерлер чогултуклап, булар чөт аферисттер окшойт. Биз чогулуп акча бербей аракет кылыш керек. Ошондо январь месяц дагы Зумурат чалып, ай сайын чалып. Зумурат эмес, ошол жакта иштеген Эля деген кыз бар болчу, продавщица, отдел продаж. Ошол уголовный делода вообще как свидетель катары, как сотрудник ошол эме катары эчтеке каралышкан жок. Сурашкан да жок. Потому что биз биринчи барганда ошолор уговаривать эткен. Жамиля деген кыз бар болчу, ошолор жөнүндө биз ушундай красиво кофе куюп берип, ушундай красиво сүйлөшкөн. Элдин баарын ошондой болгон. Туурабы турганда? Баарыбызга ошентип красиво сүйлөп, кофе куюп берип, жөн аябай жакшы эметишкен да, макташкан. Ал кыздар эч жерге кайрылган жок. Эч жерде эметилген эмес. Алардан кийин соучастник болуп атпайбы, потому что жок документти көргөзүп атат. Барына двойной продажада ошолор оформить этип берип, кол койдуртуп атат. Двойной продажанын барыначы канча 2 квартиранын бир киши сатат. Бүт баарын курста болгон. Потому что мына бул Зумурат өзү делең баарына курс койгон, даже бул адам ошо саткан квартиралардан продажа долё берген болуш керек, процентныйчы. Потому что интерес болбосо алар делең мындай уголовный делоны колуна алып, баягы ответственность алып кылбайт эле да. Значит, интерес был, материальный интерес был. Поощряли сверхурочно. Или какой-то интерес давали, что двойной продажа сатсаңар, же мындай кылып сатсаңар акча аласыңар. Сиз 3-этаждан көрүндү, кийин дагы көтөрүлүп тур да? Көтөрүлдү. Эмне болуп көтөрүлдү?
Ал ушинтип Пандемиядан кийинби? Ал пандемия бүткөндөн кийин биз ушинтип чогулуп баштадык да. Андан кийин дальше канчана Марс байке биз чогулдук, Марста чогулдук, барып уже кылыша баштадык да офистен. Уже офистен кылыштык, Наватта чогулду. Ошондон анан акырынан жылдыра баштады да була. Кичине кетти. Жок, алдындай. Биз кырылгандан кийин жеткирген жок. Анткени уже заявлениялар башталган да. Уже заявлениянын биринчи этаптары бар болчу. Ошондон анан акырынан була бир кыйнылайт, бир түзүлөт, ошентип отурган ушуга жетти да. Мисалчы, мунун жол жобосу бар экен, мисалы бүттүрүп имарат, здание. Жол жобосу бүтүрүп калыптыр да, бүтүрүп өзүңөр башкарууга алып бүтүрүп алса дегендечи. Жок, андай сыяктуу шарттар бар. Бирок бул жерден фирманын директору бирөө, участканын хозяйны башка болот. Лабурес Максим деген. Менен директор, участканын хозяйны. Биз баарыбызга саткан Шакирова Зумрат болот. Исполнительный директор. Ошол исполнительный директор баарын саткан. Азыр, например, ал бүтүрөйүн десе дагы полномочиясы жок Шакирова Зумратта. Напримерчи. Ал бүтүрөйүн деген аракети жок. Аракети кылган киши ар кимге барып сотту сатып алып, ар кимге барып следовательга берип, следствиядан кутулуш үчүн. Соттолгон жерден кайра отсрочка алып кетип чыгып кетиш үчүн, например, акчасын коротпойт болчу. Ошол азыр айтканда чын коррупцияга короткон акчасын маякка салса стройкага, давно стройкабыз бүтүп кирип алмакпыз биз. Действительно. Булар немеренный акчаларды сатышты. Мына недавно эле отсрочка. Каякта болду ошол фактыларды айта аласызбы? Мисалы айтып атпайсызбы? Фактылар тергөөчүгө, сотторго да айта албайсызбы? Айта албайм. Жок, кандай эмес. Просто мындай ойлонуп көрсөңүз. Эч кандай материальный интерес болбосо, явный аферистический мошенничество кылып аткан адамды жөндөн адам биз ушундай заманда жашайбыз азырчы. Закон бар, бирок бизде закон иштебейт. Өзүңөр билесиздер, коррупцион система. Чыгарып коет. Чыгарбайт да жөнүндө. Мына 7 жылга срок алып камалган кишини городскойдон биринчи прослушиваниядан чыгарып койду. Биринчи рассмотрение дела зала чогултту, без уведомления дольщиков, по-моему. Мен лично уведомление алган жокмун, как дольщик катары, что силердин обвиняемыңар сотко отурду, ошол жерден дело рассматриваться будет деп бизге эч кимибизге, по-моему, билбейм, может кому-то келгендир, бирок мага лично үйүмө ошол адресте жашайт, эч кандай извещение келген жок. Мен качкан жокмун, чыгарып койду. Биринчи просмотр городскойдон чыгарып койду. Бар 7 жылдан балаң 13-кө чыккандан кийин усрочка аласың. И бойно кайсы рибит тергеди силерди? Кайсы сот чыгарады? Свердловский тергеген. Свердловский. Ага биз дала ызчы болгонбуз ага да. Анын дагы видеолору бар. Свердловский соттогон. Эме расследование жүргүзгөн Свердловский соттогон биринчи. Андан кийин международный чыгарып үйдө кайра. Азыр эркиндиктер ой? Эркиндикте. Шакирова Зумрат, да? Эркиндикке чыккан. Лабурес Зумрат соттолгон. Ал СИЗОдо жатат. Анын адвокаты жок гражданский дело боюнча. А Ленинский районный суд был снос боюнча гражданский дело да. У него нет адвоката. У него есть адвокат только Свердловский районный суд боюнча биздин арыз боюнча, мошенничество боюнча адвокат бар. Ал гражданский дело защита. Ну, келип монча нерсени билбейт экен, мен бирок батыр жок болсуңар. Мен жолугуп кеттим, эмесин адвокатына ушундай деп, стройканы не кылабыз? Либо бизге өткөрүп берсин, элге өткөрүп берсин. Биз өзүбүз салабыз. Десем адвокатка айтсам, сен лаборациясы чыгаргыла деди. Лаборациясы чыгаргыла деди. Эже кошуп чаңыз бар, келсеңиз, кошуп чаңыз. Кандай дейсиз? Ошону айтып койсоңуз. Бул жерде лишний кишилер болуп атпайбы? Ошону такташ керек да. Биз, например, бизге өткөрүп берген күндө дагы лишний кишилер тагышабыз да. Бир квартирада 3 киши бар, бир квартирада 2 киши бар. Ошону кандай бөлүшөбүз? Ошо проблема болот да. Мына буякта толуктайт. Толуктайт. Мен да дольщик болом буякта. Үчүнчү айтып койсуңуз. Менин атым Марс Кубанычбектеги. Буякта 3 этаждан алганбыз 2019-жылы. Мен токтогум келген эмеси болуп атат да. Госрегистрге барып, биз мамлекет кешенип, госрегистрден регистрация өткөнбүз да, аяктанчы. Нотариустан өтүп, ана госрегистрден да барып оформление болгонбуз ар бир квартирада. Анан мен алып атканда квартира мага кагаздарды көрсөткөн, разрешение на строительство многоэтажного дома деп турганда. Анан кийин на самом деле өзүнчө негизи келгенде аякта деген көрсө индивидуальный строительство деген эле бар экен да. Ошол госрегистрда ошондой кагаз болгондон кийин индивидуальный строительство деген. Неге алар деген монча көп дольщиктерди ага оформление кылып беришти деп атам да. Ошо кантип кылышты деп атам. Еще эме боюнча документтер боюнча буякта 40 квартира, 38. 27 квартира булардын. Башында 27 болчу, анан көбөйүп чыккан да. Ошого эле 60 адамдай регистрация кылып салышты да. Кантип ошо госрегистр, кантип ошого каттады ошону.
ооба Баары ошо 60та тең барбы, э? ооба госрегистр оформление кылып атат да баарын ошо индивидуальный строительстводон аякта деген бир эле хозяин болуш керек индивидуальный стройкада эмнеге ошого ушунча көп адамды регистрация кылды деп ошол суроо жаралып атат да Б блок деп мисалы. Бирөөдө жүрөт Б блок 3-чү этаж деп жүрөт. Бир эле стройка, бир эле подъезд болсо. Бул блок жок да. Бир эле Жок, блок. а бул эми нотариус эмеде госрегистрде эмнени карап отур? Ошол строительствону караш керек да документ боюнча. Бир жерде өзү бир подъездный болуп турса, бир стройка болуп турса, кактагы Б. Какта Б блок, өзү бир эле блок болуп турса, Б блок 3-чү этаждан 12-чи квартира деген мисалы. Мен мисалы 12-чи? Меники 11-чи квартира. Мен өткөндө чогулуш болуп балдар болуп чогулсам, бирөөдөн сурасам, дроп 2 12-чи этаж 3-чү этажда 11-чи квартира деп дагы бирөөдө жүрөт мисалы. Бир да башка строительство жок да жанында. 13А Весекеев Урмат дегендики 13 деген. 13А меники. Бир эле квартира. Бир эле квартира. Башка блок жок да. А бирок мага көргөзгөндө башка квартираны көрсө Урмат келгенде бул жерге келип карадык да. Урмат келгенде менин квартирам могул деп көргөзсө, а меники анын жанындагы. Анан эмне үчүн андай меники 13А, тийники 13 деп ошентсек, эки комнаттуу немени бир комнатты кылып бөлгөнбүз. Ошол себептен ошондой немелери ошондой болуп калган. Ал силер квадрат метрине карап алгыла. Тиги номерге карабагыла. Биз номерди кийин өзгөртөбүз. Эч кандай анда неме жок деп койду да. Ошо үйүңүздү сатып келдиңизби? Ооба, мен атым Алма. Ат башыдан үйүмдү сатып, малымды сатып, баарысынын акчасын чогултуп келип туруп ушул жака төккөм. Себеби мен ат башыда жалгыз кыздарымдын баарысы турмушка чыгып кетип жалгыз калдым да, үйдө жалгыз. Ат башынын суугун билесиңер, көмүр түшүрүп, кар чыгарыштан эметип бир улгайып калган чагымда жеңилирээк немеге өтөйүн деп баарысын сатып, ошого кайрылып болуп туруп ушул жака келгем. Анан келип ушинтип жанагындай ушундай немеге түз келип калдым да. Канча төлөдүңүз эле акчаны? Мен 1.526.760 сом төлөдүм. 46 бир комнаттуу 46 квадрат метр болчу да, 46 квадрат 8 деген. Ошо. Анан 13А деп берген. Сиз кайсы жылы төлөп атасыз? Мен 21 жылы төлөп атам. 21 жылы марттын 3-мартта төлөдүм. Могу ызычуу болуп атканда ызычуу болуп атканын билген жокмун да мен. Көрсө ал деген Зумрат немеге домашний арестке алынгандан кийин мага сатыптыр да. Көбүнө эле сатылган антип. Домашний арест болуп, монтип, ызычуу болгондон кийин дагы 2-3 клиентке сатып берди. 3 киши чыкты да андан кийин. Менден кийин да саткандар бар да. Булардан кийин да сат. Бу жерде госрегистрдин менен нотариустун бир жери, мисалы госрегистр бу жерде мэриянын жери экени, мисалы бир какой-то части мэриянын жери болгон. Госрегистрдан чыгыш керек эле да берчи буларга. Эмнеге мындай жер? Неге силер мындай строительствого мындай уруксат берип атасыңар да? Мисалы мен барганда. Мэрия каттап. Мен мисалы бардым. Документни через нотариус өткөрүп барганда мага айтыш керек эле да госрегистр. Силердики проблемный жер бер. Регистрация кылып, мен сага отказ кылам. Сен бар дагы алган жериңе барып, ошол жерде компания менен чечип такташалы. Даже компанияга кээ бир адамдар менен госрегистрге булардын мындай иштеп аткан ишчиз да келген эмес. Ар ким өзү эле келип госрегистрден өткөргөн көбүчү. Бирөө экөө эле келбес. Ошондо айтыш керек эле. Давай, короче, бар фирмаң менен чечип ал биринчи. Бул жер сеники болбойт. Бу жерде мэриянын жери бар деп неге госрегистр айткан эмес? Мисалы нотариустан өтүп биз госрегистрге өтүп атабыз. Ошондо айтыш керек эле. Силерде бу жерде силер какы бул общагабы силерге? Барыңар бияка эмне кирип атсыңар? Бу жерде все уже жок деген ордуна кайра ошого 13Б, 14Б деп кайра берип атат да, кайра эле госрегистр. Неге берип атат аны? Бир квартираны 2-3төн каттап атат. 2-3төн каттап атат уже. Ошол эле. Мен мисалы 2019 каттасам, 2019 сен 11-чи этажда, 3-чү этаж, 11-чи квартирада сен оформить этип атсың, туурабы? Сиз мынакей экөөңүздөркү бир квартирабы? Экөөсү бир квартира. Сиз 19 каттап атасыз, сиз? Мен да 19. Сиз Булардын жанакы А, Б деп каттаган себеби бул да.
компьютерден булар госрегистрден регистрация кылып кичерет. Ошенткенде 18ден 2 болуп калса принимать этпейт да. Күнгөрү ошон үчүн аяна черточка БА кошкон буларчы. Дроп кошкон. Ошондо уже башка адрес, башка датада. Ошондон компьютерден регистрация кете берген. Жок, бияктанчы мындай болот. Ар бир мисалы үйдү каттагандачы. Бул мисалы монун үйү, бул жилой дом, индивидуальный проект, аны жосунмай ак этажка деп кетет да. Ошону чыккан эмес. Мындай болуп атпайбы? Ушул следствиянын биз следствие убагында дагычы аракет кылдык. Биз даже рапорт жазып жанакы Свердловский районный суд районный милициянын алдына чыгып, плакат көтөрүп барып биринчи следствие башталганга ызылдаганбыз. Митинг көргөзгөнбүз, биз муну менен таштабайбыз жөнүнө. Жөнүнө мындай провалга беспредел кылдырбайбыз деп ызылдаганбыз. Свердлов Рибинскиң алдына да. Рибинин астына барганбыз. Далай киши барган, аякка да чогулган должниктер. Ошол жерден айтылган. Эмнеге нотариусту дагы привлекать этпейсиңер? Эмнеге госрегистрди привлекать этпейсиңер следствияга? Если силердин карамагыңарда болбосо госрегистр принимать ответственностьке чакырган. Чакыргыла, военный прокуратурага ишти өткөрүп бергиле. Ошолор надзирать этсин, ошол следствие жүргүзсүн. Если силердин полномочияңар жетпесе, потому что госорганга чыккан үчүн болбойбу, анда финансовый полиция бар болчу ал убакта. Финансовый полиция бар болчу, финансовый полицияга өткөрүп бергиле ишти. Потому что силердин полномочияңар жетпейт госорганга. Потому что милициянын госорганга следствиясы эмеси күчү жетпейт. Чакырып, ответственность салып, биз имайт эткенге документ. Хорошо, анда жетпей, военный прокуратура өткөрүп бергиле. Ал убакта финансовый полиция бар болчу. Финполицияга өткөрүп бергиле. Алардын полномочиясы жетет эле. Өткөргөн жок. Өткөргөндөн мурун ушул бору басты да. Анча-мынча дольщиктердин заявлениясын принимать этпей койгон. Ошол жерде Капалов Бакыт деген бар. Мастура деген машина алган. Ошолордун баары Капалов Бакыт тергеді эле. Ошол тергеген, башында Мастура баштаган. Андан кийин Капалов Бакыт эткен. Булар анча-мынча мен өзүмдүн примеримди айтып берейин. Апам экөөбүз бардык заявление жазган. Барсак, ошол Капалов Бакыт деген туруп алып, бизге протокол жазардын астында момдай кылып жазалы деп мени наоборот уговор эткен. Неправданы айтканга. Правда деп айткан жок. Сен ушинтип жазып койсоң, булар батыраак камалат деп айткан. Уговор эткен. Мен айткам, Капаловда мен ошол жерден кырылышып кетип, апам ортого түшүп, кой жашпагыла, булар милиционер деп, апам эски адам да. Кой деп койгон. Мен айткам, эмнеге мен сен айткандай жазышым керек да. Сен мен айткандай жаз деп кырылып баштадым ошол жерде. Урушуп кеттик экөөбүз кабинеттен. Сен кимсиң деп баштады мени. Сага фон теттим. Капалов Бакыт баарын эле. Баарын ушинтип уговор эткен. Көбү далай ишенип, милиционер дагы сөзүнө ишенип ушундай жазып койсок булар батыраак камалат десе, ошондой деп туруп кол коюп берип койшкан. Мен айткам, андай эмес. Мен как положено жаз дегем. Момдай болгонму, ушундай жаз дегем. Жок, мындай кылып муну кошуп койсок, мен, например, Эля, Жамиля деген кыздар ошактын юриси ошолорду кошуп ответственностька тартылсын деп, нотариус деп жазсам, сен алардын баарын кошуп эмне кыласың? Алардын баарын кошсоң, следствие жүрбөй калат, камалбай калат. Прямойло Зумратка жазыш керек, ошондо прямой Зумрат камалып кетет деп айткан. А эмнеге булар Зумрат деле камаганга аракет кылыш? Потому что булар сговорду жоготуш. Статьяны соучастниктердин кыскартыш керек, жалгыз алдаган деп азыраак срок алыш керек. А эмнеге булар чогулткан эмес? Булар чогултканда булар предварительный сговор менен болот. Организованный преступный группировканы кошуп атпайбы булар? Продажчысталарын кошуп атат. Мына Жамиля, Эля, жанакы Жылдыз деген кыз бар болчу, кабинетке турган. Булардын баары уже предварительный сговорда. Башында Зумрат туруп атат, лабористтин колун коюп берип атат. Нотариуска уруп атат. Нотариустан тоже акча беришип отурат. Госрегистр регистрация кылып берип атат. Сговорда булар 7-8 состав личный уже канча киши бул срок алыш керек да, двойной срок алыш керек. Анын баарын жабыш үчүн ошентип Капалов Бакыт деген. А Мастуранын фамилиясын унутуп калдым. Биринчи Марок Мастура следствияны мен чакырган жок ошол ставкага. Иштекеге чакырган жок. Башында алган. Алды. Алгандан кийин сразу Капалов Бакыт өткөрдү. Основной расследование Капалов Бакыт өткөрдү. Пробел көп. Биз даже следствие башталганда, то есть судебный разбирательство Свердловский районунда башталганда, башында бизди кайра доследование жиберсин деп тазылдады. Эмнеге доследование? Көп нерсе тура эмес. Ошол ставкага чакырган жок бизди. Көбүрөөнөн показания алган жок даже. Показания алган жок заявление жазгандан кийин. Ошолорду эмнеге болгон жок? Кайра доследование болсун дедик. Эчтеке результат жок. Ошо менен Кошумча барбы дагы? Ким кошумчалайт? Мамасы. Биздин 3 кишинин заявлениясы карай элек азырчы. Каяка? Свердловский району? Свердловскийде жазылган боюнча. Токтотуп койгон, ошо боюнча азыр бүгүн азыр эле адвокатын чалды эме деп. 5-күнү каралат экен деп. 5-күнү Зумратты чакырып, лабористи чакырат экен деп, мына 5-күнгө, эмки жуманы 5-күнү, 4-күнү дептир. Бу жерден дагы бир нерсе кошуп кетейин. Мен Россияда жүргөндө акыркы акчамды которгондо, 300 миңди которгондо, мамасын бул Зумрат акасы мен билген эмесмин, бул
эмеде отурган экен уже следственный эмеде отурган. Бул акча чече албайт да. Мамасын мага данныйын жөнөттү. Зулфия деген фамилия имясын жөнөтөт. Которгондо чектин баары бар да? Которгондо чектери бар. Ошонун фамилиясын жөнөтөт. Бул ким десем? Соучастник мамасы да болот. Мамасы, бул ким десем, менин бухгалтерим деген, менде СМСтери да бар даже. Ошону Сериков чыгарып койгом. Ким десем, бухгалтерим деди. Мен акчаны котордум. 5000 бир котордум, 30 000 котордум мамасына. Которсом, которгондон эле токтоп тур деди. Башка которбой тур, калган акчасын башка которосуң деп. Кийин кайра өзүнүн фамилиясын жөнөттү. Кайра өзүнө жөнөттүм. А мен билген эмесмин. Анан Марис деген бир бала менен сүйлөшүп калдым, бу жерден, дольщиктерден. Эмне болот десем, ой, бир июндан бери эле соттошуп келатабыз биз дейт. Мен өзүм Россия Сахалинде болчумун, жумуштарым менен. Анан келдим, бияка келип эле мондай эменин үстүнө түшүп калдым да. Биз үчүн. Качан келдиз Россиядан сиз өзүңүз? Ошо 2021 2021 келдим. Мамасында да акча эме жөнөткөн эмелери бүт бар. Чектери бар. Которгон эмелери. Тергөөдө апасында чакырган да. Капаловго айттым мен. Капалов, ушундай мамасына келсем, 30 000 үчүн эми сен мамасын эмне кыласың? Сен биякта 42 000 долларды коротуп атпайсыңбы? Сен андан көрө Зумуратка жаз. Лабуреске жаз. Зумуратка заявление жазып атканда да мынтип жаздырган. Главный директор эме деп. Лабурец деп берде жөн эле мындай бухгалтер сыяктуу кылып жаздырып, эме Зумуратты жаздырган. Бул Капалов ошол жерден. Шакирова деп. Шакирова Зумурат деп жаздырган. Мая мамасына ушундай акча которгон мен. Жөн эле левый кишиге акча эметим. Ошого заявление жазып, может тартайын десем, ага сен 25 000 сом үчүн биякта 40 000 төлөп бермек беле ал деп мамасына да жаздырбай койгон. Элега да жазайын деген. Жазайын десем, элега эмне кыласың жазып? Ал жөн эле сен мисалы ал бир жерде иштеген рабочий жөн эле. Акчаны алды сенден и всё. Сага эч ким ал акчаңды кайрып бербейт ал киши. Зумуратка жаз, Лабуреске жаз. Бирден көбүнчө ошо Лабуреске жаздырып туруп алганда Капаловдагы. Эми азыр мында үстүнө көтөрүлсөк болобу? Болот. Сиздин да батирди чогулу көрүп койсок, э? Ушул жактан эле биринчи эле код да. Ошол эле бир эле код. Бир эле код да. Бир эле блок. Бир эле блок. Каяктан жанагы 11 аны бир блок. Буда 2 блок койгон ба? Госрегистр мисалы, буларга бизге лицензия жоксо эме берип атканда, мисалы квартира алып атканда. Айтыш керек болчу. Сенин квартираңда бул уже оформлен, сага отказ бардагы фирма менен чечип ал демек болчу. Эч керек болчу. Жок, булар андай болгон. Булар оформить этип. Ким барса ошол оформить этип. Через нотариуска 3 000 сом беребиз. Нотариус бизге жазып берет. Ошол нотариустан чыгып эле бет маңдайында госрегистрден. Госрегистр. Качмо Мирадагы? Мирадагы госрегистр. Мисалы мына могу квартирада мен келип эметкенде могу жер курулуп аткан болчу да. Ошондо могу стеналар болсо негизи биринчи проект мондай менен курулган болчу да, мен келип биякта жылдыргам биякачы. Биякка жылдыртып өзүнчө эси катары жылдыртып жазаткам да. Мен Россиядан келип калдым. Ошол моментте эле биякта уже Россиядан мен чыгып келатсам, бу жерде рабочийлар иштеп атыптыр. Переделка кылып атыптыр бу жерде. Эмне переделка кылып атсыңар? Ким айтты десем, хозяин айттыр деди. Мен хозяин десем, Зумуратка чалдым сразу. Зумурат, менин квартирамды эмне переделка кылып атасың? Муну экөө да. Неге переделка кылып? Экөө, Неге переделка кылып атасың десем, адашып кеттир. Сен наркын аласыңбы деди. Мен албайм дедим наркыны. Мага ушул оформить этилген бул. Десем, макул, всё, кийин чечип коем деди да. Чечип коем деди, мен ойлогом да. Мына жерден чечип коем. Бул эки квартира. Мен госрегистрде ушул жерде оформить этилген мага. Бул жандагы? Бул мага оформить этилген. Мына көрсөң. Ошондо окшос. Сиздин квартира сизге да ушул жерде. Мен мага ушуну көргөзгөн. Ошондо 3 кишиге болот. Мынакей, үчөөңүздөр бир квартира болуп калдыңыздар. Мен мага ушуну көргөзүлгөн. Мына 3 хозяин. Бирок жанагы 13 деген 2021 тияк жактыкы. 2021 уже сатылып жаткачы. Силерге 2019, сизге апа 2021 сатылып. Ооба 21. Госрегистрге бардым. Документин көтөрүп алып бардым. Мага ушундай болот десем, силердин стройкаңар токтоп турат деп айтты бирок госрегистрден. Ушундай менин үйүм, менин квартирамды башка дольщиктерге жазып коюптур. Мындай болушу мүмкүнбү десем, болушу мүмкүн эмес. Келин текшерип көрөйүн деди. Текшерип туруп мага госрегистрден экинчи окошкодо кыз даже мен ошол кыз справка чыгарып берди. Эми айтып берди.
Жок, Рысалиев Эмир сизге оформить этилген бул квартира. Бирок стройкаңар недостроенный уже все эме мындан артык жылбайт деди. Эч кимге оформить этилбейт деди. Дегенден кийин кече акыркы сотто жолуксак, Нагима деген эже анан дагы бир эже келип отурду. Мага квартира сатты булар деп. Дагы кагазын көрсөтүп атты. 2021-дин аягында эме следствие болгондон кийин дагы бир квартираны сатып атат. Через госсервис эмес, через нотариус сатып атат. Бул эмес, тиги квартираны сатып атат уже. Дагы сатып атат булар. Мамлекеттик нотариус бе жеке нотариус? Эми ошол эле нотариус. Ошо барып көрсөтө аласыздарбы? Бет маңайында эмени госсервистин жанында. Госсервистин бет маңайында. Ошол кайра эле дагы жазып атат. А бирок через госсервистер өткөрбөй койгон госсервистер. Следствие жүрүп атат, бу жерде судебный иш жүрүп атат деп өткөрбөй койгон. Уже токтоп калган да уже. Жемесе госсервистер, если сот башталбагандачы, сот башталып, эл ызы чол болгондо тиги жанагы алган дольщик 18 миң, 17 миң доллар төлөгөн эже Нагима деген эже. Ага дагы оформить этмек да, если сот жүрбөсө, получается. А госсервистер катталбай калды ошондо, катталбай калды да. Госсервистерде. Катталбай калды анткени сот Түзөткөнбүз да госсервистерде. код эме сот иши башталып калды да, өткөрбөй койду. сиз барып госсервистерди текшерип көрдүңүздөр өзүңүздөр? Ооба, мен ким? Сизге да чыгып атат. Документиңиз бар да, биз Полгоска бар да. Ооба, Чыгып атат да. Сизге да баарыңыздарга бир эле квартира 3 кишиге чыгып атат. Чыгып атат. Бу жерде госсервистер, мен мисалы Документ боюнча номерлерин алмаштырып койгонда, бияктыкы 11А болсо 11Б, 11В койгонда. жок, меники 13А. мисалы паспортты мен жарандык паспорт алып аткандачы мисалы. Буга бир номер, мага бир номер бериш керек дейм. Эми бири-бирин эме кылып атат да, окшоштуп атат. Госсервистер деле айтыш керек эле, деп бул номерда сен. Болбойт деш керек. Тех паспорт бар. Сага ким саткан? Бар ошол жактан чечип ал деш керек болчу да госсервистер. Анан биз бул эле эмес. Башка этаждарда бар. Башка этаждарда 2-ден 3-төн дольщиктер бар. Ошондо биягы кухня, биягы бир комнатный да ошондо, э? Бир комнатный. Однокомнатный квартира. Сиз моягын жасатып калгансыздар ошондо, э? Могу башка квартира кирсеңер, моголар болсо ванный комната бери жылган да. Мындай чоңураак да. Мен келип жок, мынтип келип карап келип, бияк чоң болуп калды, дагы кичирээк деп бияка келип моякты буздуруп, ошону буздуруп кайра бияка жылдырганбыз. Жасатып. Ошо жазып аткан кезде да. Биякта кененирээк болсо. Ошондон кийин мону көптөр айтып атпайбы, мен келип карап эле дагы жакта бир бала бар, маяка претендовать этип атканчы. Анан ал болсо айтат, мен келип мону расположение жакшы экен, ушу жакта туруп ушуну алгам, анда ала бер деп койгон дейт улар. Ага да сатып бериптир. Ошондой болуппайбы? Бул сага да көргөзбөйүн. Жок, бул мен башта мен мону жазып аткам да, мындачы. 3 кишиге сатып атпай апа мына. Эже мындай болот, сиз 2020 алып атпайсызбы? Дагы бирөө бар да бул жерде. Жанагы эме деген да бар да. Ким эле Жүстилде деген да, ага да ушуну көргөзгөн да. Ошол бала айтып атпайбы магачы? Мен мондай келип кандай бер деген дейт да. Андан кийин келдим дейт, келип бир карап анан мону расположениеси жакшыраак экен деп туруп ушуну алып кеткен дейт. Тегинде квартира 11-квартира, БС эчтекеси жок. Сиздикиндечи? Мен 13А, 11 эмес, 13А. 13А дегенде госсервистерге кайра барсаңыз азыр 13А дегенде булар мынтип атат. Двухкомнатный квартираны 2ге бөлгөнбүз. Бир жагында квартира деп мага ошентип түшүндүрдү госсервистер. Мен ошондо эле сурагам. Эмнеге 13А дейсиңер? 13 эле деп бербейсиңер. Бул эмне дом эмес да, квартираны айтат. Квартирага А, Б деген дроптор кошулбаш керек да. Деп ошентсем айтты. Двухкомнатныйды биз 2ге бөлүп атабыз. Анан баары бир агай неме этпегиле. Жок, номерге кой турсаң, номерге эме кылбагыла. Квадрат метрин карап туруп алгыла. Силердики ошол 46-8 квадрат метрдеги үй кийин алганда ошол боюнча анан кийин баарын үйүңөргө киргенде анан номерди беребиз деген. Госсервистер бир жерде получается как нотариус катары болот да. Алтын ырыскы буларга документ толтуруп берип атат госсервистерге. Бул ошолорго печать басып берип коюп атат. Мисалы ошондой болот да. Проверка жок болот да бу жерде. Проверка болсо ушунун баары чыкмак да. Кой демек да. Обязательно жылдыз нотариуска. Башкаларда көрүлдү. Обязательно договор бергенде жылдыз нотариуска баргыла дейт. Кайсы ошол жана госсервистин бет маңдайындагы? Маңдайындагы. А жерден анан тияка баргыла дейт, госсрегистрге дейт. Госсрегистрде айтпайт дагы. Жаш кыздар бар эле нотариуста. Ошолар эже госсрегистрге регистрация кылгыла. Все-таки это защита деди. Анан госсрегистрден өткөрдүк да бизчи.
Сиздикине башка претенденттер жокпу квартираңызга? Билбейм, меники 24 деп жазылган. Мен Үстүндөбү сиздики? ооба, Силердики деген эме документ боюнча биринчи этаж деп жүрбөйбү, э? Жок, меники 24-квартира деп турат. 24-квартира биринчи этаж деп жүрөт. Жок, этажнаш жазылган жок договорда. Этажнас бар. Келишим барбы? Бар, бардыгы бар. Логика менен 24 квартира биринчи этажда эч кандай боло албайт. Сиздики бар биринчи этаж деген. Карайлы да сиз. Мен дайымды көргөнмүн да. Акчалары төлөгөн бардыгы бар. Сиз канча төлөтсүз акчаны? 18. 18 доллар, э? Мынакей. Мына көрдүңүзбү? Этаж биринчи. Этаж 1 дейт. Этаж 1 условный номер квартира 24-48-10 дейт. 24-квартира жок. Биринчи этажда 3 эле квартира бар. Жок, ал бул условный деп айтты да, условный деп. Анан 24 мен 3-чү этажга келип көрсөткөн. Дополнительно дагы түзгөнмүн, дагы канча 5 дагы 5 квадрат. Алыканова Адина Хамитовна сизде, э? Ооба. Бияк алтын рызкы, осо. Анан дагы договорга дополнительно түзгөнмүн, дагы 5 квадрат Каналысың, жанам чөкө. Азыр мо договорду тартып алабы? Алтын рызкы да, э? Алыканова Адина Хамитовна, застройщик. Биягында болсо алтын рызкы. Биринчи этаж 24-тө. Биринчи этаж 24 деп берген. Айты условный бул деди, бүткөндө анан нормально. Бүткөндө нормально болот да. Нумерация коюп, бирок мага 3-чү этажды көрсөткөн. 3-чү этаж? Да. Кайсы Бул жерде улук деген бала бар болчу. Ушул услугасын кылып жүргөн, короче, Шакирова менен тамакташ. Мындайынча айткандачы. Анан кийин ошол бала деген эмеге алат да, например, услугасына оформить этип койгон. Анын оозун жабыш үчүн. Ана бизге саткан наличкага. Иштин баары мындай. Сиздики менен эже сизге бир квартира болду. Бул анан бул балага оформление алып, перепродавать этип. Мен атым Рустам. Улук деген бала жөнүндө сөз чыгып кетпеди. Токтоболов Улукбек деген бала өзү алып бригадир болчу, как подрядчик. 2018-жылы ал бала менин классташым мага келип, ушундай Алтын рызкы деген компания үй салганда давай барып монолиттин биз куруп берели. Наша обязанность была в чем, что биз бияка келип, бул именно сам без каркас. Ушу нулунан на данный момент ушул жерге чейин биз булар менен договор түзгөнбүз 5-этажга чейин деп. Биз өзүбүздүн жумушубузду аткардык. Бизден эмне кетти? Бизден именно материал, жыгач өзүбүздөн. Услуга балдарыбызды иштеткенге плюс расходный материалы деп перчатки, электроды, зым, бүт баарын өзүбүздөн кеттик. Булардан эмне бизге бетон берди, арматурасын берди. Биз өз жумушубузду аткардык. Аткарып атканда 2018-жылы 0-дон чыктык. 0-дон 1-ге чыгды эле. Кыш келди, биз каркас чогулттук. Жанакы бул фанералар менен карда калды. Ал кезде биз ойлогонбуз, бир сезондо эле бүтүрүп кетебиз депчи. Кайдан? Ошондо калды, биринчи материалы сууга калып, жарабай калды, жараксызга чыкты. Экинчи 19-жылы биз дагы материал алып, это уже лишний расход. Өзүбүздүн пландан чыгып атабыз да, макул деп, анда дагы коюп, 20-жылы дагы алып калат баягы. Эме бул канча 3-этажданбы, ошондо келип дагы алып калды. Материал чогулган боюнча кардын астында дагы материал талкаланды. Имеется в виду фанералар кардын астына алганда суу болуп, тоңуп, муз болуп, жараксыздан чыгып калды. Андан дагы кылып биз ошентип эле 3 жолу бул зданияга 3 сира, бул ушу перекрытияны кылган 3 сира эме кетирдик, фанера. Бул биз өзү чыгымчык эме кеттик да, расход болдук. Анан биз өзүбүздүн жумушубузду аткардык. Бизге бул 4-этаждан 2 квартира жазып берген. Имеется в виду биз 50 на 50 иштегенбиз. 50-ны алып, акчасын алып, балдарга берип, өзүнүн акчаларыбызды алып, калган өзүбүздүн услугабызга 2 квартира берген. Ошону ала албай дагы эле жүрөбүз да. 2 квартирада башка эле бар экен. Анан бир квартирасынын дагы бул эже азыр сүйлөп аткан. Бул меники деп чыгып атат. Имеется в виду, бирок 2018-жылы биз договор котлованды биз казганбыз. Биз баштаганбыз. Жумушубузду биз аткардык. Бергенде ошондой. Кылган акыбызды берди. Бирок алган жокпуз, дагы эле жүрөбүз да. Бирок өзүнүн жумушубузду аткардык. Бизге мына дольщиктерден бизге эч кандай эмеси жок болуш керек, анткени качество кылып өзүбүздүн жумушубузду так аткарып бердик.
аян кылдык. Дагы эле жүрөбүз. Анан бияка келсем, ушинтип жерде настроением бар. Бул менин квартирам. Ошо болгон ошо. Жо, имеется в виду, билесиз да, ушундай болуп аткан. Анан биз өзүбүз чындык айтканда бизден эч кандай кемчилик кеткен жок. Өзүбүз жумушту так аткардык, бирок бияктын баары компания өзүнөн кетип атат, руководствосунан. Болгону эле ошо. Ошонун артынан Сен Зумрат менен түзгөнсүңүз да? Ооба да, бизде 2 долевой договор бар. 2 квартира. Анан калган өзүбүз акча салып бүтүргөнбүз. Бирок по идее биз жаңа айтып атпаймынбы, 3 серия материал кетирдик деп, бир эмени бүтүрүп койдук. Так аябай көп акча чыгым кетти биздики. Биз азыр болгон үлүшчүлөрдүн ой пикирлерин уктук. Бир батирди 2-3 кишиге сатылып кардарга. Андан тышкары ошол мамлекеттик каттоо кызматынан да катталып турду. Ар биринде өзүнүн ошондой тиешелүү документтери бар экен. Мындан улам биз бүгүн дем алыш күнү эртең ошол госрегистрге барып дагы ушул соолдорду узатмакчыбыз. Стоп беспредел медиа порталынын көрүүчүлөрү, кечээ күнү биз Алтын ырыскы курулуш компаниясынын алданган үлүшчүлөрү менен жолукканбыз. Алар менен чогуу мамлекеттик каттоо кызматына келип, ушул жерден тактайлы дегенбиз да. Мынакей азыр ошого кирип, үлүшчүлөр менен бирге тактайбыз. Байке, өзүңүз тааныштырып, анан биякта жанагы 2-3 кишиге сатып жиберүү фактылары бар экен. Анан ошол эле бир батирди квартиранычы мамлекеттик каттоо кызматы 1 эмес, 2 эмес, 3 адамга каттап атат да. Ушул кандай чогуп кеткен? Ошол түшүндүрүп коюңузчу, юрист катарысыз. Так, ушул боюнча мен аты жөнүм Мусиналиев Ильяс Талантбекович. Данный дольщиктердин ООО деген бар, общественное объединение. Ошонун председатели болом. Бул жерден негизи эң башында 28 квартира курулган. Бирок акыр аягы 2 этаж үстүнө курулуп, 37 квартирага азыр 62 киши дольщик болуп турат. Двойной продажа боюнча бир квартира кээ бир кезде 2 кишиге, кээ бир кезде 3 кишиге сатылып кетилген. Бул нерсени тиги госрегистрдагы мамлекеттик каттоо жайы кандай каттаганын биз билбей жатабыз. Бул жерден мисалы үчүн 16 квартираны бир кишиге 16 деп сатып, бир кишиге 16/1 деп сатып, бир кишиге 16А деп сатып жиберишкен. Бир эле мамлекеттик каттоо кызматы каттап атпайбы? Каттап атат. Каттоосу боюнча кагазыбыз да бар, колубузда. Ар биринде выписка бар. Ар бирөөбүздө долевой договор участие бар, ар бирөөбүздө выписка бар. Бул боюнча. Анан бул компания боюнча дагы айта кетсек, бул компаниянын эмеси генеральный директору Лабурец Максим деген киши. Финансовый директору болсо Шакирова Зумрат аттуу кыз. Шакирова Зумрат көп сделкаларды именно Шакирова Зумрат кылган. Бирок Лабурец Максим дагы колун 62 жилецтен бир 20 жилец менен 15 жилец менен өзү түзгөн договорду. Бизге бирок эң кызыктуу жери бул жерден биздин договор боюнча Ашырбаева Жылдыз деген эме каттап атат. Ашырбаева Жылдыз деген нотариус. Госрегистрдин бетме-бетиндеги Ашырбаева Жылдыз деген каттап атат. Бул договордун ичиндеги квартираларды көрүп, бир эле квартира 2-3 жолу сатылганын көрүп, ошону заверять этип нотариуска эмеге жөнөтүп атат бизде, госрегистрге. Бул жерден нотариустун дагы шалаакылыгы Ашырбаева Жылдыздын. Бул жерден госрегистрдин дагы момда шалаакылыгы да бир квартираны ар кайсы кишиге каттаганына мүмкүнчүлүк берилген да бул жерде. Ошонун негизинде 37 квартирага азыр 62 киши дольщик болуп атат бул жерде. Мындайча айтканда ар бир батирге жок дегенде 2 адам келди. Кээ бир квартирага 2 кишиден, кээ бир квартира 3 кишиден. Кээ бир квартирага 1 кишиден калган. Эгер тааныштар болсо. Эмен строй компаниядан алган тааныштар болсо 1 кишиден кетип атат. Эми азыр мүмкүн болсо, урматтуу ушул Алтын ырыскы компаниясынан үй алган үлүкчүлөр мындай бир каттап туралы. Чол кирели госрегистрге мамлекеттик каттоо кызматта кандайча бир батирди 3 кишиге каттаган боюнча сулуу узатып көрбөйлү. Барыңыздар, документтер бар да? Бар. Болсо жүрүңүздөр, кирип көрөлү. Так, кайрылуу охрана дейт. Байке, ассаламу алейкум. Жетекчилик керек эле бизге, журналисттер.
Айланайындар. 800. Мынаки мен сізге показ көрсетіп қояйын. Баке көрсетесіз? Қандай болып жатады бұл жерде? Мына қараңыз. Бір. Üçüncü этаж. Üçüncü этаж 11. kvartira. Nerede? Üçüncü этаж 11. kvartira. Gördünüz mü? Договор. Ekon. Meniki noyabrda oldu. Bir de yanvarda oldu. Yanvarda verilген да. 2019. Ошол бир эле батир. Мына бир эле. Эми айырда бир эле Ана жактан выпискасы болуп ошол батирлердин. Бул мамлекет катты кызмат берген. Выписканы. Обязательно опашка. Бул 12-ники да ушундай болуп атат. 12-ни кече көрдүңөр. Жа, выписка алдым дедиз го, жа мындай эле сурап кеттиз беле. Госрегистр 3000 төлөгөнбүз. Выписка барбы ошол? Документ барбы? Доверенный печать может быть. Госрегистр мынакей. Регистрация өткөргөн. Бар. Ар биринин договору бар ичинде бар. Төлөгөн 3000. Жок, артында эле. Артынан ал ичин карасаң ал Жок, кайсы специалист госрегистрден? Мынакей бул жерде турбайбы? Өткөргөн деген. Мынакей турбайбы, мына катталы. Чоң квадратный печать. Городской управление по Кайсы специалист өткөргөн регистрацияда мына? Иманкулов деби? Экөө бир квартира. Бир квартира. Бул эки башка специалист. А кече келди го бир бай. Выпискалары вот так выглядят. Госрегистрдики. Моунда эле печать кылып каттап атпайбы бияка, Менде да бар ондай. Экөндө. Алгандар боюнча сурайлы. Алгандар боюнча сурап алайык, ошого жараша. Ответин берсин деп бар. Айтсаңыздар, эмне себептен ошо бир эле нотариуска жөнөтүп берген баарыңыздардычы? Жок, бизге мен конторадан квартираны алып атканда, биринчи квартирамды, экинчи квартирамды ушул нотариус именно ошол жерге бар деген. Мен даже билбей эле даже айткам Зумуратчы. Зумурат бет маңдайындагы нотариус бар экен. Почуй, есть оказывается. Ошол жерге кирдим, жок, всё готово, там документы там всё готово, айка баргыла деди. Аны өзүңүз эле келдиңиз беле? Мен өзүм эле келдим. Биринчисинде бир кызды жөнөткөн, ал специалист эле отурду жөн эле. Деген нотариус жазып берди, кагазга колума берди, 3200 төлөдүм, чыгып кеттим. Экинчи квартираны алганда мен өзүм эле келдим бияка. Өзүм келдим, мага оформить этти, бияка өткөзүп келдим. 700 бирдеке сом берге төлөдүм дагы, документимди өткөрүп койдум. 3 күндөн кийин булар мага кайра документ берди колума. Силердин квартираңарсың, короче, силерди даяр. Катталды уже всё. Всё, документ алдым кеттим. Эми госрегистр оформить этип аткандан кийин кантип ойлобойсуң, эме? Сомнение болбойт да, кантип сомнение болсун? Коркпойсуң, өздөрү оформить этип берип. Анан эми мындай чыгып атпайбы? 3төн 2ден деп. Мен деле тиги өзүмдүн бир тууган иним бар нотариус. Ошого алып барайын десем, жок, аяка болбойт, андай болбойт. Бияк жакта документтердин баарысы, биздин документтин баарысы ошол жылдызда, ошого гана барасыңар деп айтты. Анан биз ошого келдик да, жылдызга келдик. Жылдызга келгенсиз, баары эле келген жерге. Ооба, баарысы келген жерге эле келдик. А сурайлычы, эмне болду булар? Самаспы жетекчилик. 800 чалганбыз, азыр чөз деген бир чалып коесуздар сиздерде. Онча элди күттүрбөй чыгып койсо жакшы болот эле. Көйгөйлөрү аябай көп да. Стоп беспредел медиа портал. Стоп беспредел. Главный редактор. Кайрат Кенжебаев, Стоп беспредел башкы редактор. Бул элдер Алтын Ырыскы деген курулуш компаниясынын үлүшчүлөрү. Маселе мындай болуп атат. Сизге туура эмелей. Бул үлүшчүлөрдө ошол үйдө 37 квартира бар экен. Бирок 37 квартира 62 адамга катталып кеткен да. Ошону каттаганын баарын мамлекет каттоо кызматы каттап бергенсиң. Мынакей азыр могу жерден көрсөтөбүз. Мынакей бир эле квартира бул кишиге катталып атат. Госрегистрден өткөн көрдүңүз эми кагазды? Карап туруң азыр. Специалисттин фамилияларын окуп алгыла. Мына специалисттен окуңуз. Өтүп атат, мунуку. Өтүп атат. 3-чү этаж, 12-чи квартира эмеде өтүп атат, туурабы? Бир Мына өтүп атат. Бир квартира, 2-чи квартирасы. 3-чү этаж, 11-чи квартира. Мо байкенкин караң эми. Бирден. Мунуку дагы өткөн, артын карап алыңыз. Мунуку да өткөн, көрдүңүзбү? Мынакей 11-чи. Мындан сиздин документиңиз жокпу Мен жаңызда? документим алып келген. Анан Бул жерге ошондо. ушундай эле каттоо бияка да каттап койгонсуңар да. Кайрат Кенжебаев. Могул жерде негизи 2013 жылы
жилищный кодекс кабыл алган. Ошол боюнча ар бир договор, долевой договор нотариально удостоверенный болуш керек. Ал биринчиси. Нотариально удостоверенный. Не переживайте. Туурабы? Баардык нотариально удостоверенный. Бул деген нотариально удостоверение барганда застройщик и квартираны долевой болуп алып аткан жаран барып договор түзөт турабы нотариустан. Бирок могул жерде караганда деле проектная площадь 55 деп көрсөтүп атат, биякта проектная площадь 56,3. Это ответственность застройщика. Эме карабайбы. Алда застройщиктин ответственности турабы. Ошолор проектный площадьын көрсөтүп атат. Бизде балким ошол эле 50 квадрат мынакей, 55 квадрат, 55 квадрат болуп экөө бир тең болуп калса еще башка суроо болот эле да. Биякта деген бүт ответственности азыркы күндө застройщикте. Себеби деген алар барат атат, сиздер менен договор түзүп атат, нотариуска өтүп барып атат. Площадьтардын баардыгын застройщик аныктап атат да. А бизге булар просто как намерение келип тапшырып атпайбы, что они собираются приобрести в будущем эти квартиры. Ошон үчүн договор долевого участия түзүп атат деп. Анан эми мындай суроо да. Ушул квартира могу деп байке келсе сиздер айтып атасыз, байке сиздики деп атасыз. Эртеси бул келип атат, бияк Эмир мырза. Буяк келсе буяк мунуку да деп атасыздар да. Сиздердики деп айткан жерибиз жок. Биз муну 3-чү разделде как ограничение каттап атабыз. Вопрос к вашим застройщикам поднимался? Застройщик, который с вами эти договора составляет. Ошолорго суроо пайда болдубу силерде? Суроо пайда болгондо соттолуп отурат. Соттолуп отурат алар. Бияк эмне болот эми бияк? А на основании какого документа вы начинаете регистрировать квартиры? Вам какой-то документ Нотариально подают? удостоверенный договор о долевом участии. Строительная фирма, хозяин участка этого что-то вам приносит, Госстройдом был, экспекциядан, что вот на АПУ, ИПУ, ушул основасында, ушул проект боюнча 50 квартира болот, 50 дольщик регистрация или что-то такое. Нет, вот что такое. Застройщик кандай гепелдик документтерин бербейт. А вам какой ушел, мне документ подавать это? Вот разрешение на строительство было? Разрешение на строительство было до 21 года. Вот, а здесь 19 год уже договора есть. Он 9 жыл алган квартиралар бар. Ошол жерде сизге кайсы разрешение на строительство же, разрешение на строительствого же, эмне документ алып келип, строительная фирма подавать эткен. Намерение получается, районный суд решил, эме кылды. Сноско берип атат азыр. Районный суд. Мунучу? Эмне негизинде? Жок, сиз ушул вопросу жок. Ушул вопрос жооп берип бүтүңүзчү, мына. 13А, есть еще хозяин 13. Смотрите, квартира номер 16/1. Это проектные номера, это проектные номера, которые устанавливает ваш застройщик. Мы регистрируем. Вы не проверяете по номеру квартиры? Мы регистрируем только на земельный участок. Вот, потому что у них вот эти все номера, это проектные, то, что у них проходит по своим проектам. Вот, мен вопросыма жооп берип бүтүңүзчү. Застройщик, фирма, что вам предоставляет перед тем, как вы начинаете регистрировать договора? Какой документ, перечень? Сиз 2021-ден бери отменили доскар. Но биз 2019-да алганбыз, 2018 алгандар бар. Ошо, эмне? Можете предоставить нам? Разрешение на строительство, но в вот, любом случае ваши договора долевого участия это намерение между застройщиком. Разрешение на строительство они предоставляли вам? Я не знаю, я это дело не видела. Вот. Вы меня сейчас первый раз видите, и откуда я вам могу дать информацию по этому адресу? Как мы можем этого требовать, чтобы копии этого разрешения на строительство, которое вам предоставляли? Пожалуйста, можете официально обратиться с вашим письменным заявлением в порядке о законе об обращении граждан. Вам ответят письменно. Вы письменно к нам обращались? Не обращались. Обратитесь письменно. Вам обращался. Это был в 2020 году. Ничего ответа не было. По этому делу. Кто может подробную информацию? Я вам еще раз говорю, пожалуйста, обратитесь с заявлением в наше управление. Напишите обращение. Мы вам рассмотрим. Каттап коюп отуңарбы? Просто сиз айтып атасыз, намерение деп, ниет деп атасыз да. Ошондо ниет менен келип ушинтип бир квартиранын үчөөнө каттап коюрса болобу? Бул деген бүгүнкү күндө могул келишимдердин баардыгын застройщик менен долевиктер нотариально удостоверять этип атышпайбы, туурабы? Күнөө ошондо ким нотариус менен эме застройщик, конечно, застройщиктин нечистоплотности болот да. Нотариус бул келишимди бүгүнкү күндө удостоверять этип берип атат. Бизге келип каттатып атат. Мамлекеттик каттоо кызматы ар бир мүлктү каттап атпайбы? Мүлктү каттап атат. Ошол жерде жер бар да. Жери ошо силердин каттоодо турат да. Жери да булардыкы не болгондо бир кишиге депчи. Мындай этажка деп курулбай калыптыр булардыкычы. Разрешение жок. Индивидуальный дом. Ошол базада билип туруп анан силер кандай чыгаттап атасыз? Бүгүнкү күндө мен могул жер боюнча суроону биринчи жолу азыр угуп атам түшүп.
письменно бизге кайрылсын, биз карап жооп беребиз. Ким бербей койгон? Андай болуш мүмкүн эмес эжеке. Андай болуш мүмкүн эмес. Неоднократно кайрылганбыз, кстати, да? Хорошо, обращайтесь еще раз. Качан жаздыңар? Канча убакытта бере аласыздар? 14 күн. Примерно. 14 рабочий күн. Иш күнүндө. Ооба. А сиз ким болосуз бияқта? Мен заместитель директора Аты-жөнүңүз айтыңыз. Муратбекова Чурек Исаевна. Анан бул кишилер эми эмне кылыш керек? Чурек Исаевна айтып койсун, эмне кылыш керек? Кайрадан эле мен сиздерге айтып атам. Мен бул суроо боюнча азыр сиздер менен жаңы түшүп, биринчи угуп атам. Экинчи, пожалуйста, жалпы бөлүмгө арыз менен кайрылып сурагыла, ушул мүлктүн ата тегин көрөлүк, эмне болуп атканын. Ошондо бул Мен азыр эч бир чөө жайын бербей эле мен деле жооп бере албайм да, кечирип койгула. Туурабы? менде бир суроо бар. Ошондо бул сиздерге разрешение алып атканда строительствого бир одноподъездный домда бул көп эмес. Бул жерде бир этажда мисалы 5 эле квартирадан. Одноподъездныйбы же көп подъездныйбы? Аны деген застройщик менен аныкташ керексиңерди, туурабы? Жок, ал жерден застройщиктин проектиси, Проектси бери келбейби ошондо? У меня есть проект, Жок, у меня есть копия. Индивидуальный жилой дом. Индивидуальный жилой дом это цоколь, первый, максимум второй этаж. А как они разрешают пятиэтажное здание построить на этом месте? Мы не разрешаем. Не разрешают. Ну, Это регистрация не мы, идет это 46 органы архитектуры. Выдают 46 разрешение на дольщиков идет строительство. регистрацию на Мы индивидуальный просто жилой регистрационный орган. Мы регистрируем те документы, которые вы составляете у свой участок. застройщиков. Вы можете регистрировать мне 46 дольщиков? Я Нет, не знаю, о чем вы вы говорите, не молодой можете этого человек. делать. Нет, если я принесу свой вот частного дома, свой участок, красную книгу, дом, вы же регистрацию не будете проводить 46 дольщиков, правильно? Вы не будете же делать. идете А в почему другой- здесь сделали Я это? еще раз вам говорю, я про эту ситуацию ничего не знаю. Ну вы сделали. Во-вторых, Ну если вы не знаете, вы узнаете это, вы это сделали. Нарушая закон, ваш мы- статья. мы- Я 37 его квартир. фамилию не знаю, как Там его вообще звали. должно было Моня быть или Моня, 37 квартир. Матя, как он? 37 квартир должно быть. Нет. Сейчас 60 человек, 62 которые оформили, 62 дольщиков таких. А там 37 квартир должно было быть. А разрешение совсем на Скоро ему индивидуальный достанется, двухэтажный дом. Эки этажга эле өзү разрешение алган экен. Особняк эле а берилген. силер ушул келишимди түздүүнү барганда силер ошонун баарын аныктадыңар. Булар, показывают, они что оказывается жана индивидуальный деген графасын они эметип туруп, замазывать этип туруп, Ар бири өзүнүн маңдай тери менен тапкан акчасын алып атат. Андыктан чындыкка жетейин, үйлүү болуп калайын деген эле бул аракет. там Урматтуу көрчү, туура түшүнөсүздөр деп ойлойм. индивидуальный жилой дом, это цоколь, один, Разрешение два, на все. строительство Бизде у них, был. которые они вам показывали. А сейчас следствие учурунда жок болуп кетти, потому что это Хорошо, анда подделка бизге арыз менен документов. кайрылгыла, пожалуйста, мен карап силерге жооп Сейчас я вам копию предоставлю. Нет, сейчас, если, например, вот этот наш дом снесут, да, тут получается 62 дольщика обманутых. Если дом снесут 62 дольщика, где будут жить, вы скажите нам? Я на этот вопрос вам не Просто могу ответить. вы когда, например, регистрировали, удостоверялись, вот каждая квартира, например, подала вам и получила вот от вас регистрацию о том, что вот вы прошли вот Касымова в данном случае, да? Вы должны были Вот. удостовериться, есть Это ли просто такая копия, квартира. снятый на телефон, потом распечатанный, из этого качества другое. Когда я покупал квартиру, мне вот эту бумагу, да, ценный бумага сяқты болчу да, қалың қағазда ше. Он был в оригинале. Вот здесь написано было синей ручкой, вот эти графа, вот этот, вот эти все. Было написано ручкой. Ну, в тот момент на оригинальном да. Я сфотал, потом вот это распечатал. Вот она написано. Вот. Разрешение на строительство. Коду идентификационный, на. Здесь написано. Беш квартира болуп. Пятиэтажный жилой дом. Көрүнөр строительство. Да. 13, Мына, 13/1. Ильяс Байке, госархитектурадан 13/2. алса, там идет вот такой же документ, но здесь написано индивидуальный жилой дом. Ну это вопрос к кому? Вопрос к вашим застройщикам, которые с вами так обошлись. Нет, Которые да, вам- вопрос вам, когда идет Не надо вам, на меня кричать. Это когда вам идет на индивидуальный жилой дом деген разрешение берется, Атыңыз ким? следует Мағлаттай регистрация Тұрбан, 46 член. кишиге. Атыңыз ким? Да. Регистрация лотосына. Атыңыз ким? Дастан. Дастан, вот смотрите, вот это, то, что вы говорите, пятиэтажный дом, вам предоставляли же застройщики на обозрение. А Вы- вам какой Вы предоставляли? застройщиками Вы ходили в ответите, нет, вы нотариальную... меня за меня не отвечаете, вы отвечаете за Я себя. вам третий Вам какой раз- предоставляли? Ну, во-первых, не надо на меня Вот. кричать.
В вашем документе Третий предоставлено раз я вам индивидуальный жилой дом. повторяю, что А вы регистрируете 46 дольщиков на жилой дом. Индивидуальный жилой дом. 46 дольщики Третий регистрация раз работает. я вам Это нарушение со повторяю, стороны что госрегистра. я про этот Я адрес- покупал этот дом, доверяя вам, вашему госоргану. Это госстрой. Бишке госрегистрға иштенгенден айынан біз ушака келгенбиз. Уш жерден квартира алганбыз. А ушул госрегистр коррупционный механизмдин артынан бизди алдап кетти. Мына 46 дольщик. Это не мы его обманывали. Во-первых, Ильяс Байке, вы не затыкайте меня. И пускай все знают, не доверяйте госрегистрға. Мына разрешение на строительство алып, мен ушу жерге келген. Квартира алганбыз. Ишенгенбиз ушулар регистрация өткөрүп атса, что договор туура экен деп. Андай болбой чыкты туугандар. Ишенбегиле каждый нерсеге. Бияк чогуу зоогор менен алдайт экен баарыбызды. Мына 46-65 киши аягында итоги. Обманут, эчтекеге жетпей жүрөбүз. Булар билип алып, биз эчтекени билбейбиз дейт. Тигилерге барсак, биз эчтекени билбейбиз дейт. Итог ушул болуп атат, ишенбегиле. Каждый нерсени проверять этип, текшерип албасаңар мына алдамчылардын иши ушу. Алдамчы болбогондан ким алдамчы? Мына мен госрегистрге ишенбесем, мен келбейт болчумун, бир тыйын төлөбөйт болчу. Алдыгыл разрешениені госрегистр берген жер. Андан эмес, менин договорумду регистрация өткөрүп берип атат. Ооба, бүт бары законно деп айтып атат. Договор деген нотариально удостоверенный. Ооба, следующий сура, следующий хата с краю. Ооба, ваша хата с краю. Ну, будет следствие разберется. Биз жетебиз, Түйүнгөргө жетебиз, Давыйга барабыз. Ошол жерден ызылдайбыз. Мына Садыр Нуркожоевичке чейин жетебиз биз. Ушул вопросту чечип бергенге. Бул жерде коррупционный механизм бар. Баары бири-бири менен байланышкан. Акчанын айынан. Biz көрсөткөн жокпуз разрешениені туралы. Сенден разрешение алдайсың, көргөзбөйлү. Биз азыр получается госрегистр айтып атат, то что нотариуска дагы баргыла, то что нотариус тут тоже полностью виноват деп атат. Нотариус полностью виноват деп мен сіздерге айткан жокмун. Мен айтып атам, застройщик алдыма дастан колунда көрсөтүлгөн разрешениени подделка деп атат турабы. Ошол разрешениени көрсөтүп, нотариуска барып, силер менен договор удостоверять этип берип атат. Биз нотариус менен удостоверенный договорду силерге каттап берип атабыз. Силер ошондо получается бул не документтин эмесинде сиз 62-ни регистрация кылып атсаңыз. Договор долевого участия удостоверенный нотариусом. Жок, эки этаж дом, мисалы, эки этаж дом сиздерде какой-то документ болуш керек ба? Госрегистрдин эмесичи, функциясы эмне? Разрешение в 2 экземплярах бар деп атат. Там, где прописан 5-этажный дом и индивидуальный дом. Вопрос к вашему застройщику, который такое разрешение предоставляет. Түшүндүрүп айтыла албайтам, доказательство жеткизе Мен албайтам да. сизди түшүндүм, бирок мен Как сотрудник катары госрегистр жок. Сиз госрегистр сотрудник болсоңуз эч кандай жок, маалыматым отуруңуз. жок, силерге Сиз жок. конкретный вопроска задавать этчү нерсеге келгенде задавать этип жооп бере албайтасыңар. На основании какого договора или на основании какой бумаги госрегистр количество дольщиктерди ограничить этет же ограничить эте албайт? Ограничить албайсыз, если это намерение вашего застройщика идет. А эмнеге индивидуальный жилой домго силер 56 кишини мен дагы бир жолу силерге айтып атам, мен бул дело боюнча эчтеке маалыматым жок, мен силерге маалымат бере албайм. Канча убакыт керек, чтобы обратно биз келишиш үчүн? 4 күн деп айтылды буга чейин дагы эле. Пожалуйста, заявление тапшыргыла. Рабочий. Мен жазгам ответ болгон жок. Мен эртең копиясын. Хорошо, эжеке, ошол 1,5 года назад. Мага алып келип берип көрсөтүңүз. Биремиз эки жолу келишти. Мен көрөйүн. Келгем. Пожалуйста, Мен алып келиңиз ошондой. Бар эсте копиясы. Бар. Ол жерден Ошондой болду беле болгон эмес бит баарына. Мага ответ вообще барган жок. Ноль внимания кылгансыңар. Андай болуш мүмкүн эмес, себебин биз Мен ар алып бир келем. катка жооп беребиз. Алып келем. Ар бир кат бизде регистрация. Жооп берген жок. Эчтеке жооп келген жок мага. Уже 1,5 года. Ачылыксыян эми жазуу түрүндө кайрылыш керек булар, кат менен, а сиздер жооп бересиздер. 14 иш күнүндө. Кайрылган экен да 1,5 жыл мурун. Азыр дагы бир кайрылган жөнүндө тактайлык. Азыр дагы бир кайрылып көрөлү. Бул ишке көңүл бурасыз деп ойлойсуз? Сөз түрдө. Анткени 62 адамдын тагдыры үйү деген бул оюнчук иш эмес. Аякта чоң миллиондор салынып да. Уже айтылган эжеке. Айчурек Исенова. Биз айта алдык. Укпай калды окшойт дольщик. Муратбекова, Айчурек Исаевна. Бияктан мамлекаттык кызматынан директордун орунбасары. Şu ишке көңүл буруп коебуз деп биз ишенебиз. Анан дагы сиздердин жообуңуздарды күтөбүз анда. Сизге рахмат. Кайсы нотариус? Могу бүт маңдайдагы? Могу? Тоже тиги. Тигинсиби, э? Тиги нотариус. Ушул нотариуста болгон сатылган үлүшчүлөргө сатылган документтер үйлөр каттоодон өткөн экен да. Азыр кирип сурап көрөлү.
Прямо. Я контроль. Не работает. Буяк па? Ушу. Обедке чыгып кеткен эмеспи? Телефондор барбы? Мынакей телефон бар экен. көріп қаштық та. Бар екен мияқтан номер. Қазір нөміріне чалып көреді. 0775. Аты жөні кім еді? Жұлдыз Ашырбаева. Жұлдыз Ашырбаева ежерсің істейді. Это наш Двойные продажи. Эчеке, сіз қаптадыңыз бе? Бияқ? Қайрат Кенжебаев. Главный редактор «Собеспредел». Почему я должна говорить? Анткени баары сизди каттап бергенде өзүчө болот турат. Госрегистр на вас ссылается сейчас. РОВД позовет, я буду отвечать или органы. Ну пусть каждый клиент, у кого какие вопросы. Бүт барыңызды сіздер алдыңыздар. Сіздер нотариус договорыңызды мына бүт барын заверять етіп берген үшін біз сіздерден келіп алғанбыз. Шенгенбіз барымыз туғанда тұралы. Нотариус заверять еткен. Келдік. Заверять етпеді. В строительную компанию вы сами ходили, объект сами выбирали? Я же вас за ручку туда не водила, в эту компанию, правильно? Ну а сейчас зачем говорить? Вы сами сюда пришли в нотариальную контору. контору. Внушать еттіңерді. Сіздерге өкіметтігі лицензияны бөліп береді. Ушылар іштейді, ушылар ответственный. Ушылардың жүзі, ушылар договор тура екен, тура емес екен, ақты қараны бөліп, анан договор заверить етпеді. Нотариус за что отвечает? За строительство? Мен білмеймін неге отвечает. Вот, нотариус не отвечает. Аяғында алдадыңар. Хорошо, вот мы заверили договор, да? Заверили, да. Покажите. Вот смотрите, вот это чей договор? Это квартира 16/1, на которой есть еще 16 и есть 16А есть. Как вы заверяете одни и те же квартиры по одному и тому же номеру? Эти данные предоставляет строительная компания. У них есть проект. Вот смотрите, когда строительная компания регистрирует договор долевого участия, этот сам финансовый директор или кто-то из стройкомпании должен приходить, присутствовать при заключении договора? Если меня куда позовут, я туда приду. Нет, вы ответьте. Ходила в РОВД, ходила, все объясняла. Ну, если следователь так вас меня, он вызывал, объяснительно все писались. Жоқ, сіз азыр қалың ел жұртқа объясните, почему вы квартиры 16/1, 16 и 16А, почему 3 квартиры одновременно зарегистрировали? Каждый дом индивидуален. Бывает нумерация. Сейчас вот, например, всякие строительные компании дроби дают, буквы всякие дают. Мы же не знаем это. Нет, здесь дроба нету. Ну, вот это смотрите, их проект. Вот, 3-й этаж, 11-я квартира. 3-й этаж, 11-я квартира. Разные люди, фамилии, смотрите. Фамилии разные. Как вы это? Это должны вы спрашивать со строительной компании. Они дают этот перечень. Вы пришли, вы подписывались, вы же адекватны, отчет своим действиям давали. Люди говорят, я хочу вот этот, мы заверяем вот этот, правильно? Вы в журнал пишете, какая квартира ушла вообще? Госрегистр вам это регистрирует. Они же тоже не смотрят, правильно? На каком основании вы регистрация согласны? Люди вот приходят, волю выражают, говорят, вот такое мы подписываем. Все. Мы только ваши подписи заверяем. Строительной компании достаточно, что они хозяева участка, документы на землю и все. Ваши взаимоотношения, это вас касается. Я только ваши подписи фиксирую. И желание купить ваши, и все. И фиксирую, что вы даете деньги. Этим я вас, нотариус подстраховывает, что вы дали, часть денег. В этой части я в чем виновата? Вы когда регистрируете, вот обратно же 13-13, 13А, 11-11, вы когда регистрируете, учет у нас не ведется. Вы повторные квартиры не замечаете? Учет у нас не ведется. Замечает прекрасно она.
Почему не надо, замечаешь? зачем говорить так? Почему Сколько не домов, замечаешь? сколько все строят. Мы соседей своих даже не знаем. Как я всех могу помнить, какую нумерацию сделала? Какая-то квартира. эжеке эмне үчүн баары Потом сизден эле сравнивать кылышкан, по башка эмес квартирам. сизден эле? Жок, мы находимся Все тут напротив мы. госрегистра, правильно? Жок, эки нотариус бар экен. Жок, тияк эмеден алтын ырыскыдан именно сизге Сговор келсин бар. деп. Предварительный сговор бар. Против него там Еще один госрегистр вопрос. был. Сен Нотариус там был. Нет, я в РОВД ходила, писала, все договора показывала. Пожалуйста, пусть он вызывает, я хожу, не отказываюсь. Почему? Еще один вопрос. Сен, когда подтвердить, вот именно доверие, ошондо эмне үчүн сен только без строительной компании без представителя эме кылдың подтверждение делать. Өкүлү болуш керек беле? Өкүлү болуш Они керек да. должны быть все вместе, По- все по- стороны вы должны регистрировали быть. по звонку. Не было. По звонку Не вы было. регистрировали. Отправляла она, Эже, Мурат Шакирова отправляла. Мен мына тебя. вот как свидетель стою. Мен эки квартирама тең. Там сотрудника никого не было. Если у вас камеры есть, можете открыть. Хорошо. Там никого не Вы было. сами расписываете. Две квартиры я Давайте оформлял смотрите. сам. Смотрите, вот камеру уберите Почему, камеры. Мурат? Зачем вот Нет, это? Вы это специально. все незаконно делаете. Ну Почему? У нас есть органы, Ну вы которые... по закону делали, Да, получается. у нас по закону. У нас есть органы, которые выяснят, где причина, в чем причина. Пусть они выясняют. Эти органы Пусть не дают приняли, юридическую оценку. не приняли никаких мер, видите. Вот даже люди, которые написали заявление, их даже логично не вызвали с вами на очную ставку. Как это такое может быть? Ну я при чем? И если дело было заведено, зарегистрировано в ЕРПП, если зарегистрировано, Было. и- Я да, ходила, вы вызывали. должны были с заявителем, вы должны были провести очную ставку и там объяснить заявителям. А дело шито-крыто, тихо закрыто. Ну, я Вот при чем? получается вот так. Ну, Жилдызажа. следователь, если меня позовет, По- я хожу. Нет, просто мне вот интересно, квартиры даже с одним номером, квартиры через дробь 1 или квартира А, Б, как вы могли регистрировать? Надо же смотреть, поднимать Компания журнал. дает, у них есть проект. Договорённый. Есть Это проект. Серёженька. Один дом, там одно. Я Подъездный дом. откуда знаю? Вы должны с застройщиком эти вопросы решать сами. Я не отвечаю ни за стройку, застройщики ни за сели оба, на 6 окончание. лет сели Ну, уже. пусть Получили они возмещают своё. вот это все, что они у вас Очередь взяли. на вас сейчас. Просто тут Быстрее, еще баба. вот люди все один вопрос Там задают. У многих есть свои знакомые, родственники, нотариусы. Нас нет, отправляли именно вот Аширбекова Джилдыз, либо Аширбекова, еще ваша сестренка, если не ошибаюсь. Вас двое тут. Половину Аширбекова Джилдыз регистрирует, половину Аширбекова кто? Ваша родственница. Харасанар? Регистрируйте именно вы. Тут же на лицо Гим Джилдызажи, тут на лицо идет сговор. Почему? То, что отправляют именно к вам. Какой Потому что сговор? заверяете Какой именно вы. сговор? И вы не спрашиваете лишние вопросы. Почему одна и та же квартира, Зумрад или Максим Лабурец, нас учет почему не одна и та ведется, же квартира продается? Потому что они отправляют к вам, потому что вы не задаете лишних вопросов, и вы регистрируете это. Вот как есть, давайте признаем Ну, это. давайте криком брать не будем. Пусть решается все по закону. Пусть выясняют вот это все. Есть проект. Нам проект не надо предоставлять. Когда они... Законду всем бузотар. Вот тут 8 да, квартира. Госрегистр. 37 квартира. Жылдызажа уксас 37. А там 62. Ну, Вот таких с такими документами. Вот, 62 Я их. не знаю, если Джилдызажа. строительная компания Не говорит, знаю, приносит, имеет. вы Имеет. подписываете. Джилдызажа. Я не обязана смотреть нумерацию. Вы тут закону у нас просто по нету. номеру должны были просто посмотреть. И это просто, вы же знаете, у вас есть с Минюста лицензия есть. Вы ответственное лицо. Вы регистрируете, вы берете на себя ответственность за каждого дольщика в какой-то мере. Поэтому Джилдызажа. дольщиков мы страховали, что они, когда деньги дают оплату, вот это заверение, она хотя бы их застраховала в части, что они дали деньги, что они не просто дали, Нет, и это право закрепилось. давайте, Джилдызажа, вот у меня встречный моя вина? вопрос к вам. Сказку не Вы рассказывайте. регистрировали, вы брали... Вы регистрировали. Вы регистрировали. Я вас уговаривала Джилдызажа. покупать, я
Я вас даже знать не знала Николай никого. Николаевич. Ну а в чем моя вина? На один вопрос мне ответьте. Вот вы за каждую регистрацию выбрали 3500 сомов. За что выбрали 3500 сомов? Что за гарантия с вашей стороны тогда идет? Если вы повторные квартиры продаете, что за услуга это? Мен бир По тууган три үйүмө раза. барайын дедим, нотариус болуп иштейт ушул жерде. Частный Ну это у Зумрад барайын надо десем болбой спрашивать. койду да. У застройщиков, я откуда знаю, если они захотели сюда... Нет, я клиентов, человек... Мен мисалы частный домды сатып сизге келсем, ну могу бирөөгө салып, сиз ошол документтин эмнесин карайсыз, кызыл китепти карайсызбы? Вот, а бул алтын ырыскынын сизде документи бар беле ошондо? У них есть красная 37 или книга. 62 квартиры деген у вас была там? Разрешение на Смотрите, разрешение было у вас? у них документы на госакт, да? Вот этот весь проект, нам он не предоставляется. Количество квартир мы не знаем. Ну, тогда получается, То есть вы приходите, частный дом говорите, вот сатсам, такая вы проверяете, нумерация. а их не проверяете, получается. Потому что это считается сила предварительного договора. Это не окончательная купля-продажа. Это сила предварительного. Ваше намерение, только желание. Тогда как дольщик сейчас говорит, получается, он приносит вам красную книгу, он говорит вам то, что у него есть намерение строить. Свою дом хочу продать, например. Подожди, намерение строить у него есть, и он вам говорит, вот я возьму 50 дольщиков, завери их всех. Вы заверите? Договора долевого части. Просто на основе красной книги. Да, заверяется. Ну, получается, на мой участок вы можете... Закон позволяет. Это человек, вот хозяин, собственник, он на своей земле вот хочет там 10 квартир, 20 квартир построить, и он это продает. Как Не, вы вам без разрешение, строительство, разрешение, как это? Как вы выдаете? У нас, мы не просим разрешения на строительство. По инструкции у нас это не запрашивается. Ну как Достаточно, что он собственник. Все, мы завтра частный дом можем взять и там зарегистрировать Ну 100 сейчас дольщиков. посмотрите, тогда. полгорода Тогда так нет. получается. Они предоставляют документы, что проект, вот это все. бир суроодо эч кандай жоопкерчилик жокпу? Нотариус, что получается, Почему? За что Мы 3500 отвечаем взяли-то? за... Вот, люди подписали за то, Силердин что копиясыңар деген подписали. Первомайский районный налоговый эме юстиция министрлигине кетет да, правильно? Копия минуска кетет, бирөөсү сизде калат, Да. бирөөсү В бияка РОВД берилет. лежат эти договора, все копии отнесла, все лежат. Насчет РОВД, обратно же, почему на очную ставку никого из заявителей не вызвали? Я ходила куда-то. Почему так? Я не знаю, По но закону это вопрос к процессуально следователю, они я должны были вызвать Эжеке, анан заявителей. бир сурооранчы үй каптагандачы, үй сатып аткан адам, үй алып аткан адам экөө тең болуш керек да. Анан бул жигит мисалы өзү жалгыз келиптир да. Өзү жалгыз келип сиз каттап атасыз. Жалгыз нет. Если вы забыли, по камерам посмотрите. Смотрите, две стороны приходят при заверении, две стороны приходят. А тогда почему так? Бул жалгыз келип атпайбы? Все Смотрите, нет, смотрите, вы сейчас все равно должны вместе с ними находить общую какой-то выход из этой ситуации. Ответьте за свой вопрос, вот наш вопрос ответьте. Эже, мен сурайын, мынакей жалгыз келди. Сиз каттап берип коесуз. Сиз мыйзам бузган болосузбу? Жок, так нельзя, две стороны должны Жок, жалгыз келип атпайбы? Мен жалгыз келип атпайм. Ну, сейчас ему удобно говорить. Бияк жалгыз келип атат. Компаниянын өкүлү жок, компаниянын өкүлү жок удобно каттап атасыз. говорить, что их не было. Вы тоже поймите, сейчас не им было, удобно говорить. Эжеке, Зачем? мына. Я как могу защищаться от всех них? Если они пострадали, я при чем виновата? Каттап берип Я что ли за эту стройку виновата? Сиз по закону деп атасыз. Өзү по закону жооп берсиз. Неге сиз алардын өкүлү жок, сиз Я их всех тоже знать не знаю. Я даже не знаю, где этот объект находится. И в глаза даже не видел. Ну, получается, мы только по документам работаем, по бумагам. Это Анда получается, мен деле келбей койсом болмок экен да. Кагазды жинап коюп, сиз госрегистрге берип койдуңуз, болмок экен да получается. Сверху берип жүрчү экен. У вас совесть есть, где я больше брала? Вот если бы, смотрите, подождите, смотрите, если бы я даже не заверила бы нотариально, хотя бы у вас заверено, вы свои права можете доказывать, правильно? Чуйдачы, набережный чуйда, там нотариус есть, там кореецтер отырат. Рядом, прям рядом. Кореец, кореянка сидит. Мен ага барсам, 1450 сомго мен оформить этип берем деген о кагазды.
дедим сен 3200-ден аласың. мен Зумратқа бардым. Зумрат там дешевле. Ошол моментте мен бир нерсени жаздыргам да. Эстеп калып, машинаны оформить эткем мен бирөөгө. Бу жерде арзаныраак жасайт экен. Контакт бар. Давай я туда схожу десем, Зумрат, нет. Напротив госрегистра к ней сходи, dedi. Предварительный сговор на Но лицо. сейчас вам РОВД что сказал? Роботы, они двое сидят там. Кто? Зумрат и начальники сидят. Ну, сейчас идет этот, как его? Но у вас должна быть инициативная группа, которая решит вот эти проблемы. Которые между собой решат вот эти все проблемы. Вот как решим вот эти вот? Как решим? Скандай айтасыз? Что вы предлагаете? Ну-ка. Бюджеттен 100% төлөп салган. Квартира 37 квартира экен да буларда аз бар. Бирок 62 киши болуп атат да. 62 беле? 62 дольщик. 62 дольщик ар жакта деген дагы 24 квартира, 25 квартираны булар кандай үстүнө да кошуш керек эмне кылат булар? Же капталга чөйөбү булар? Госзумрат возмещает то, что бралось деньги. На возмещение подавайте, пусть они возвращают деньги. Жылдызжа, да, бир вопрос. Кайсы документтер керек болот строительный компаниядан, чтобы вы регистрацию делали? Чтобы заверяли. Только красная книга. Документы на землю. На землю. Красная книга. Документы на землю, копия. Ну там проект не имеет значения. Копия. Проект айтпадыңыз ба жаңа? Проект нам не нужен. Не нужен вам? Не нужен. Ну, Даже сейчас госрегистр будет регистрировать, им тоже разрешение на строительство не надо. Они эти долевые регистрируют без разрешения на биз строительство. жакшы суроо берди да. Менин де өзүм участогум бар дейт. Ошол жака барып ана 100 кишини каттап салсам деле боло береби дейт да. Ошол кандай дейт? Мен ошондо мен участогумду сизге келип алып. Кызыл китебин Кызыл берип. китебим менен келип. Мен баарына сатсам болот экен да через нотариус получается. Бул мен бул кагазды бекитип коюп, дагы бирөө дээштик берсем сиз жазып берип экенсиз да. Бсин коштуруп, черточка коюп туруп. Покупатель келсе, он же тоже пойдет посмотрит, котлован вырыт или как. Нет, сиз по котлован не имели в виду. Сиз айттыңыз, кызыл китеп менен келсе, оформить этип берем дедиңиз. Люди же Сиз между өзүңүздүн собой, сурооңузга. да, они прежде придут, поговорят, посмотрят, котлован есть, там то все, что здесь будет. Если человек доверяет, он купит и в таком виде, даже где еще не вырыт котлован. Мен ошондой участогун барып деле. Жылдыз, их тут двое работает. Жылдыз и... Рядом сидели они. Бягында бул, бягында бяг, эже отурган. Решайте все в правовом русле. Мындай кылып коесуз, 3000 кайра берип коюңузчу. Барды дештеке кылып. Сиздики толук жок экен получается. Биз нотариус өткөрбөй эле жүрсөк болмок экен да. Вот вы мне даете квитанцию 3000. Нотариально заверяете. Алыканова Адиния кымбат нотариус услуги сиздикиби? Мы частный нотариус. Мы частный нотариус. Берде Мы 1000 сомдон жазылып турат, мына жерде 1000 сомдон жазылып турат. Бул 3000 сом алады. У нас констовары, коммунальные услуги. А вы сюда ничего не пишите тогда. Констовары должен оплатить. Почему должны оплатить это констовары? Это наши услуги. Вот сюда вы не пишите, а сюда вы почему пишете тогда, получается? Бумага, нам государство это же не дает, поэтому... Иче, давайте не будем смотреть это. То сиздики да? Сиздики 3000 сом алыпса? Я говорю, мы налоги платим. Да у каждого есть. Бумагу никто бесплатно не даст. 1000 сом жака 1000 сом госпошлина, 2200, кээ бирөөлөрдөн 2500 сом. Мы частный нотариус. Услуга же должна браться, а что? Не, почему тогда не пишете эту услугу сюда? Ну мы квитанцию написали, а там нельзя написать, чисто госпошлина. Сиздин айтууңуз боюнча вы ни в чем не виноваты, вы просто зарегистрировали, хотят где-то регистрируют за 1200, вы регистрируете за 3200. Если люди в итоге, платят, сами приходят, я... Не, вы же просите эти деньги. Вы же ставку ставите 3200, Вы же ставку ставите, получается. Вы же сами говорите, это ты. Акчаны төлөп атпайсызбы? Мен сиз мисалы, сиз мага акча төлөбөй, канча билбесем, мен өзүм эле келип 3200 сизге бербейм да мен. Вы ставите сюда ставку, получается. Моя воля, Вы квитанцию. Вы ставку. Госпошлина 1000 сом. Квитанция берет от сизе. Сиз как магазин ставку берет Надо от решать как-то это все. Давай верни наши деньги. Я не могу вернуть. Же алгасың уже. Кирпичтеги ары кирип кеткен да. Ана я не делал. Бул жерден просто 62 человека, 62 человека, которые пришли только. 6000 кишиден 2000 үчүн
элдин баарын ураттың. 2000 доллар алсаң, бир жол 2000ден лишний ал. Ошо элдин баарын талада калтырдың. Жок, может быть, был сговор Зумрат менен. Может, 2000 доллардан алган. Может, Шакировой был сговор. Сговор болбогондочу. Потому что өкүлү жок эле каттап атасыз по звонку. Вот тут говорят, 10 дольщиков говорят. То, что вы по звонку регистрируете. Ладно, сиз сговорда болмайсыз. Сиз Зумратка ишенген үчүн без өкүлү оформить этип берип атасыз да, туурабы? Ишенген үчүн. Сиз ошо Зумратка ишенген үчүн. Значит, ишенүү бар да ортодо. А эмнеге сиз өкүлү жогоруда оформить этип атасыз? По звонку каттап атты. Мен сизге келгенде, о, Зумрат, мне позвонила она деп жазып бересиз. Туурабы? Жазып берген ошо. жазып бересиз анда. Сизге звондеп, мен сизге келгенде сиз мени алтын ырыстан, Зумрат мне чалды деп кагаз. Мен өкүлү жок оформить эткенмин. Ким өкүлү жок келди Много таких. Сейчас, конечно, сейчас вам это удобно говорить. Нет, у вас тоже есть улика. У вас камера есть. У вас камера есть у вас. Можете по камере Уважаемая Гим Ашурбекова Жылдыз, если вы спорите то, что этот был представитель Салтын Ырыскы, вот вы когда ставили подпись вашу, просто по местоположению Зумрат или Максима Лабурца по телефонным данным, мы можем определить, он приходил или нет. Если вы чисто так настаиваете. Камера есть внутри. Смотрите, если вы говорите, что их не было, не было их, не было. Все говорят, не было. Если их не было, почему вы тогда это значит, вы деньги не давали. Это ваше превышение должностных обязательств. Без этого. Это доказывает, что они были, они подписали договор двухсторонний, правильно? Кто они? Представитель компании же расписался, он был, подписывал. Значит, договор силу имеет. Это расписывали там, в офисе. А если... Вот тут, смотрите, вот это ваша подпись в итоге, ваша печать. Раз вы ставите подпись и печать, вы должны в любом случае нести ответственность за каждого из дольщиков. Сейчас 62 человека сейчас по факту остались без жилья. Завтра Госстрой сносит объект. 62 человека. 62 человека. Я даже кирпичик там не видела. Просто, уважаемая, я тоже юрист, но смотрите, я если буду, например, регистрировать квартиру, я возьму журнал и буду писать: первая квартира у меня была, вторая квартира, она у меня была. Как вы не знаете эти логические вещи, я понять не могу. А если к вам подошли бы, допустим, 500 человек, вы бы всех регистрировали? На этот объект. На этот объект. Было такое же. Арестке школу сколько там квартир? Я не знаю, сколько квартир. Ну ладно, если к вам подошли 500 человек, вы же 501 оформили бы? Это первый вопрос, Жылдызыджи. Конечно, оформила. 3200 берет, конечно, оформила. Второй вопрос. Мы тут не все юридически подкованные люди, да? Мы не знаем, как эта процедура вообще, она проходит, да. Если к вам подойдет человек без, допустим, представителя Алтын Ырыскы, по идее, вы должны потребовать, чтобы они присутствовали. А почему не потребовали? Они были, они подписывали. Больше половины жильцов регистрировали без. В моем случае никого из представителей не было. Это что доказывает? Доказывает, что вы были в сговоре, вы по телефону все решаете. Договор силу не имеет. Если вы говорите, договор не было, имеет а вы же силу, говорите, вы расписываете же и печать ставите же. Вы ставите же печать. Но сейчас же не об этом речь, правильно? Договор силу имеет. Люди, стороны подписали. Все. А что это значит? Вы все зарегистрировали, печать поставили, да? Госпошлину взяли. И это что? Сама так говорит сейчас. Сиз айтып атпайсыз, эгер андай болсо бул договор күчү жок. Болсо анда сиз печать менен кол коюп берип атасыз, анда сиз да мыйзамсыз каттыңыз да. Договор силу придали. А если мы докажем, от того, что мы заверили, нет, не регистрировали, но здесь ваши права пострадают, правильно? Но пострадает и ваша, получается.
Если мы сейчас докажем, что никого не было, когда мы регистрацию это делали, ответственное лицо, правильно? они Если я простые докажу вас, граждане. вы, получается, вы Жооп тоже бересиздер мыйзам виноваты. алдында. Жооп бересиздер? Но люди были, люди расписывались. Ну я, например, я на своей машине приехал тогда, никого рядом не было, и там никого не было, меня никто не ждал здесь, только вы ждали. Жок, ушунчалык операция этип атса, просто по местонахождению на момент заключения договора Зумрат менен тиги лабурецтин эле местонахождениясын алып коюш керек мобильный данными. То, что они не были в офисе. Если вы отпираетесь тогда. Да, можно так сделать. Все в правовом русле. Все в правовом русле, вы правильно говорите. Да. Но то, что вы оформляете Вот без так представителя, некрасиво приходить это и неправильно. на женщину кричать, голос повышать, Надоело. это некрасиво. Это нам По- надоело. по- по- Я вас Жылдыз скажу, эже, красиво. У меня сейчас давление 62 поднялось. человека остались на улице. Им хорошо сейчас. Но многие продали последние дома, продали последние и отдали Зумрат. Получается, Но Максиму вы это Зумрат и вам говорите? включительно. Мне включительно стоимость отдают. квартиры дали. Вам не Что что? мне дали? Вам даже если не Что стоимость мне квартиры, дали вам они? 3200 Что сомов, дали? которые вы требовали у Это них, даже они не дали 50 вам. долларов. 3200 сомов вы взяли Что? с Один каждого кирпич. из Ну, них. они С кому каждого давали, из них. вот пусть с них и требуют эти деньги. Вы же оформляете же. Ну, я Вы же оформляю. ставите свою Вот часть подпись. с вас требуем тогда. Эже мояктачы азыр бир эле мына акыркы сонун берип коеюн. Нотариус Это оригинал. нотариус Могу? подтверждение албаса эч ким албайт болчу. Эжеке азыр кирип биз госрегистрге суроо берсек карап дагы биз деген эмне себептен муну коебуз дейт да. Бир эле себеби бар. Келишим анан нотариустун печати бар экен, болду биз каттай беребиз дейт. Сиздин каттаган бүт суроом бар нотариуска бергиле. Нотариуска деди. Койду, болду. Они тоже, вот, у них права, они спокойно в суд можете обращаться. Сиз каттагандын Взыскивать себебине можете. момча кишинин баары деген бир квартираны 3төн кишиге каттап салып атат да, эмечи, Но госрегистрчи. если строительная компания себя непорядочно повела или какие-то у них что-то произошло, нотариус за это ответственности не несет. Мы только волю закрепляем, что люди подписались и все. Нотариустар анда биз түшүнбөй атабыз кандай Кыргызча сүйлөсөң болбойбу. укук негизде иштейт. Укук негизде кандай жоопкерчилик бар булар? Анткени чоң акчалар болуп атат, анан адамдар Жок, я это все понимаю, я все понимаю, Сотто билесиз, поэтому я мынакей сот болуп ходила. иштеген адамдар айтат. Сотко барганда азыр мындай бөлүштерине киргенде сот мону карайт. Госрегистр каттаптыр. Каттаган. Эгер мындай жок болсо байке кечирип кой, сиздики мүмкүн Не эмес. зарегистрировано, кетиңиз. Могул реально могу иштейт. Бул боюнча Они сиздики деп коет если да. они адвоката Тура. взяли, то даже простая письменная, вот простая письменная, не этот, они через суд могут ее признать. Эжеке, эми бул Пусть жерде сиздин эч обратятся в кандай суд. жоопкерчилигиңиз жок ошондо. Момундай адамдын 62 адамдын жабыркашында Ну, сиздин эч кандай жоопкерчилигиңиз жок. Еще не этот следователь окончательно не вынес, он еще вызывает. Поэтому я не знаю, Сабовский не был? помню, да. эме мага берсеңиз мен түшүнүгүм мындай экен да булар ошо Зумрат экөө ортосунда договор болгон анан биз нотариуска келгенде ошол фирма жанагы ошо силерге ишенип туруп келип анан бизге берип атасыңар да туурабы печатыңарды басып анан элдин баары значит нотариустан өттүк значит ошондой фирма бар экен ошондой элдер ошол үйдү алып Фирма атат бар. подождите Фирма не перебивайте анан мен сизге бетиңизге айтып коеюн кечирип койсоң чоң кыз ошол Зумрат экөөңөр именно башка нотариуска жибербей силерге жиберген үчүн ортоңордо договор болгон это 100% мен отвечаю. Эжекем да бир нерсе. Азыр биз дольщиктерге барганда, сотко барганда, башка компания ызы болгондо, момундай договорун көтөрүп чыгышат да. Договор чыкканда айтат. Долевой части. Нотариустун анан госрегистрдин каттоосу барбы десе, бар болгон чыгып атат да. Калганын Жок болгон кетирип айтат, сиздики жөнүнө договор деп коет. Бул жакта бары болуп атпай анан Оригинал болот. түшүнбөй атабыз ошондо. Жок, нотариустун жоопкерчилигин түшүнбөй атабыз. Биз анан госрегистрдин Нет, жоопкерчилигин түшүнбөй атабыз да. да, если суд все определит, конечно, буду нести ответственность. Я не тоже человек, поэтому. Ну, анткени мындай отпайт, бизде квартира, допустим, 38 Если есть нарушение, буду нести Сиз жазып ответственность. берген, именно А, сиз эгер койгон мыйзам берген бузулар болсо, жоопкерликке даярсыз, договор боюнча бул 60 канча болот? Нет, если суд определит, если следствие выявит, почему? Пусть. Жылдыз уже доказательство эме бар. Чоң кыз мындай да мен машина сатканы барам да ошондо нотариус оформить этет да мен ошо нотариуска ишенип анан машинамды сатам да анан Ошол нотариустун чечими менен тиги оформление болот. ооба анан мен мамлекеттик унаага барам ошол жерден через нотариус кол койгон үчүн оформление кылат эгер нотариустун печати эчтеке болсо эчтеке кылбайт ал анан сизге мен түшүнбөй турам да таң калам
бир машинаны 3 кишиге саткандай болуп атат азыр. Ооба. Ошондой болду. 3 киши. Бир кишиге сатып эле, анан кайра эле ошол 3 киши келип эле үчөө тең бир техпаспорт анан номер алып алган. Үчөө талашып атат да, бир машинада доверенность бар да. Техпаспорт это уже документ 100%. У троих доверенность есть. Жок, бул получается бул деле ошондой болуп атпайбы? Машинанын техпаспорту болуп атпайбы азыр? Доверенность Бир машинаны 3 кишиге сатып берген. 3 кишиге доверенность жазып берип атат ошол машина. Азыр просто Жылдыз эже госрегистр сизге жөнөтүп атат. Мынакей эме каттады, нотариус каттады, биз нотариус толугу менен текшерди, көрдү, документтерин көрдү деп биз ушуну басып берип атабыз. Все вопросы идите к нотариусу деп атат. Негизи зам директорасы чыгып айтып атат госрегистр. Ильяс, давайте пусть көрсөтүн алтын рыскынын документин. Болгон документациясы, пожалуйста, я за. Көрсөт документин көрбөй туруп. Следователь позовет или скажет, я все Нет, показывала. у вас есть это документ. Все в архиве сдано, все в архиве сдано. Мы сдаем в архив. У вас копии себя есть не или в держим. Минюсте получается? У следователя все копии, я все ему отнесла. Капалып келсиз следователь. Я Жабы не башка да. помню. Капала которулуп кеткен. Которулуп если кеткен. не ошибаюсь. Нет, биз негизи бул Жылдыз Сиз следовательди билбейсизби азыр? Я не помню, у меня давление. Жок, следователь номерин берип коюңузчу, азыр ушул не жерден помню. чалалы биз. Да. Ушул жерден чалалы. Как не помнишь? Она же, он же... Он или она? Мужчина или женщина? Номер дайте следователя, мы позвоним Ну прямо вы же сейчас. сами ходите. Мы прямо сейчас позвоним дайте номер, Я пожалуйста. не знаю, не помню Чтоб нам я. всем туда не Я идти. номера не сохраняю. Как вы не Она сохраняете? или он, женщина или мужчина? Айтып койсоңуз. Эки следователь бар болчу да? Ким исин чалайлы? Жоон уктукко болду, Мутөрбек. Рахмат эжеке. Ишиңизге ийгилик. Сандай сөйлөйт. Это первый очередь 3200 ал. Это первый нарушение. Көселге? Ап. Языкта дуани. Сен өзүң отвечать этесиң ошол. Күнөм барбы, отвечать. 3200, это уже нарушение 2000 лишний алган. Ушунча кишинин убалтууну тедип сагатчысың. Потому что теди деген бош аурулардын кишиси доверяет деп кылганбыз ушуну. Мен, например, техподтверждение албасаң вообще албайт болчумун. Совесть чиста у меня. Какой твой совесть чиста? Биз азыр мамлекеттик каттоо кызматына ошондой эле ушул келишимдерди каттаган нотариуска да кирип чыктык. Эми мындан аркы суроолор ушул ишти тергеген Бишкек шаарынын Свердлов райондук ички иштер башкармалыгына болмокчу. Эми аны биз кийинки программада кенен көрсөтөбүз. Саламатыңыздар.